Элнар Дайыр. Чоң байкелер төгүлүп кетсе. 6-класста эле акча таба баштадың. Сен телевизордон чоң эле эмес белең? Не ишиң бар менин боюм менен? Атаңа автоун алып берип, жер там алганга негизги салымдарды сен кошупсуң. Ката жок жашай албайсың, ар бир адамдын катасы бар. Кандай деп ойлотасың? Канча жашыңда үйлөнүп, балалуу болосуң? Сен эле жетпей турдуң эле байке. Уят дегенден көп адам кыйналат экен да. Башка эфирлерде айткан эмесмин. Сен жана хазбектер менен мушташпайсың. Саты сен алгам. Мен колуман келбейт деген нерсе болбойт да. Кээде кабагың салтырындай айтпосоң, акылдуу берсе мен ойлонуп калам да. Кино болбойт экен ал. Эң кыйын болгон учурлар болсо керек эле. Эмне келбейсиң? Уnuттуңбу же уулуңду? Суранамын мүйүздү бугане. Ата-энеме жардам бердим дедиң го, ошол машина алып бердиңби? Кимге? Атама. Атам айдайт багышынан кээде, мен айдап коем. Кандай машина? Nissan Pathfinder. Салам достор, силер да жакындарыңарга белек берип аларды кубанткаңар келсе, бирок ага мүмкүнчүлүгүңөр жок болсо, бизде силер үчүн мыкты сунуш бар. Биздин өнөктөшүбүз Компаньон банкы силерге жардамга келет. Аталган банктан 5 мүнөттүн ичинде Компаньон тиркемесинен 500 сомдон 200 000 сомго чейин кредит алсаңыздар болот. Толук маалымат видеонун алдындагы описанияда тиркелген. Бул менин текстим болчу. Сен кимсиң? А мен Light командасынын жаңы мүчөсүмүн. Кош келдиң, Азаматсың. Анда биз подкастты улантып берели. Салам достор, бул Мирзамат влог. Мирзамат влог каналындагы подкаст форматында маек. Бүгүн конокто абдан уникалдуу чыгармачыл инсан, актер, ырчы Элнар Дайыр. Элнар, кош келдиң. Салам алейкум. Кандайсың? Жакшы. Сон. Бүгүн маек курабыз. Буюрса. Кош келдиң, сен менен буюрса бир кызыктуу бир чыгарылыш кылабыз деп ойлойм. Өзгөчө инсансың, өзүң билесиң, чыгармачыл инсансың. Өзүң жөнүндө кыскача биздин көрүүчүлөргө балким билбегендер үчүн айтып кетесиңби? Дагы жолу ассаламу алейкум. Мен Элнар Дайыр, 2004-жылкы болом. Азыркы учурда 20 жаштамын. Бишкек шаарында Кыргыз мамлекеттик музыкалык училищесинде 3-курста окуйм, Күрүнкеевде. Азыркы учурда ошол чыгармачылык дүйнөдө жүрөбүз. Ырларды жазып, тойлорго чыгып, окуп, аракеттин үстүндөбүз. Мен сен менен маек кылып толкунданып жатам. Ар дайым эле толкундан негизичи. Ар коногубуз менен өзгөчө мындай немең бар экен да, харизмаң. Чоң. Мындай кээде кабагың салтырындай айтпосоң, акылдуу берсе мен ойлонуп калам да кээдечи. Кандай майында экен деп. Негизи ырчылык менен баштагансың деп билем. 6-класстан бери тойлордо ар кандай ошондой уюштурууларда ырдап келатасың. Карьераң, ошол чыгармачылык карьераң кандай болду, кантип башталган, ошол боюнча да кыскача айтып кет. Мен өзүм жөнүндө айтайын, өзүм кантип сени биринчи жолу көрдүм. Мен сени кинодо көрдүм. Премьерада көргөм. Нурсултандын тасмасы аты эмне эле? Жаңы кошуна. Жаңы кошуна комедиялык тасмасында көргөн болчумун. Чын айтканда мен сени чындап эле ошол бир 10-12 жаштагы бала деп ойлогом. Бирок абдан актерлук жагы күчтүү экен деп, чам барып жаныңа барып таанышып, сүйлөшүп калсак, ошол 20 жашта экенсиң да. Антан калдым, сен менен бир подкаст тартыш керек экен деп ойлоп калгам ошондо. Бирок ошого чейин кыскача ошол карьераң боюнча айтып берсең. 6-7 класстан баштап тойлорго чыга баштадым. Ага чейин эле 4-5 класстарда Дотус менен музыкальный школа менен көп жактарга, фестивалдарга гастролдоп чыкчубуз. Көптөгөн орундарда алып, Астанага барып, Астанадан да биринчи орун алып, ошентип эле жүрөм. Ошол убакка чейин, ырдай элекке чейин эле ушул чөйрөдө жүргөм десем жаңылышпайм да. Жаңадан эң биринчи кадамдар. Андан соң той сферасына келдим. Ал жактан мага абдан жакты. Той сферасына бат көнүп кеткен себеби ошол болуш керек. Балыкчыдан, Дотустан актерский мастерствого барчумун. Комузга, Кытай тилине барчумун мен. Ар жактан өзүмдү көргүм келген да. Ошолордун арасынан ырчылыкты тандадым десем болот. Бир эле ырчылыктуу же актерлуктагы, кино жагы дагы? Мен кичинекей кезимде эле кинолорду көргөндө ошо актер болом деп ойлочумун. Анан убакыт көрсөтөт дегендей убактысы менен келет деп жүргөм. Бирок акырындан биринчи кадамдар
биринчи сүйүнүчтөр келип орундалып жатат. Буюрса алдыда жакшы пландар бар. Кино менен дагы кетсек жаңылышпайбыз. Аба жана ДОТС дедим го, ал эмне? Балдар билим берүү борбору. Музыкальный школа сыяктуу да. Мектептен тышкары ошол жака барып жүрчүң. Аяка барып, көп жака барып, гастролдоо, фестивалдарга, конкурстарга барып орун алып, орун албай калып ыйлап, лагерьге путевка утуп алып, грамота, дипломдор чогултуп ошентип жүрчүбүз. Анан тойлорго келдик, ырдап баштадык. Анан ушинтип акырынан өсүү жолундабыз. Тойго баргандан бери чыгармачылык жагынан эле эмес, бир жагынан акча табуу жагынан дагы, материалдык жагынан дагы бир барк көрө баштадың окшойт. Антип болот, 6-класста эң биринчи ошо акча таап, үйдөгүлөргө берип, өзүм бир 200-300 сомдой алып калып, классташтарыма мактанып, акча таба баштадым деп, жаңы ушул башка дүйнөгө бараткан кез. Эң биринчи акча тапкан мен эң биринчи үйгө алып келген эсимде. Биринчи класска бара элек болушум керек. Ошо точно эсимде да. Не болуп, ошо акча тапкам 50 сом, 100 сомдойчу анан. Ага курсагым антип жумуртка алып, 10 жумуртка алып, анан эсимде чуркап апайга: "Ата, апа, мен акчама жумуртка алып келип деп ошо эң биринчи тапкан акчам эсимде да. Ошо андан кийин эми ар бир адам өскөн сайын баардык нерсе өзгөрөт да. Азыр деле ошондой, бирок жумуртка эмес. Чоңураак нерселерди алып таа. Чоңураак нерсе буюрса, өзүнүн орду менен. 2010 болгон окшойт да, 2010-2009. Кандай түрдө сахнага чыккансың? Кантип биринчи гонорарың канча сом эле, кандай түрдөгү бир жумуш болчу? Биринчи гонорарым эсимде жок, бирок Самат деген балыкчылык байке чакырган. Ага чейин ушул нерсеге неме тепкич болгон ДОТСта. Ошол жакта жүрүп көргөнүмдү, балыкчыга роль аткарып жүргөндө, мектептерге барганда мугалимдер, адамдар акырын тааный баштаганда улам көрсөчү. Анан ал байке да көрүптүр мен. Анан ушул баланы тойма сүйүнчү айттырайынчы деп чакырыптыр да. Анан мен бардым. Барганда эшик ачып: "Сүйүнчү, кыргыз эли туугандар, сүйүнчү, Самат байкем келин алып келатат, жеңели болдум" деп, микрофон жок, элди кыдыргам да. Анан чыктым, анан жар болуп кирген. Анан эң аягында, тойдун эң аягында билегем эсимде, кечке күтүп, тамада байке кетирбей, кечке кетип калгым келип жакпай, анан тойдун артында билеп 3,5-4 сомдой тапкам. Эң биринчи ошол болуп калат го. Эң биринчи гонорарың 3,5-4 сом болуп турду. Элдер неме акча кыстырганда. Ошондон анан жана кетип калбай туура эле күтүптүрмүн, арты жакшы экен деп. Андан кийин ыр жаздырдым, бийлеп жүрдүм. Анан ырчылык жага баштады да. Ыр жаздырдым. Эң биринчи жаздырган ырым Аккеме деген ыр болчу, бирок ал ошондо тойлорго ырдап жүрдүм. Башында ыйлап чыгат да, Нургазы. Аккеме деген Нургазы шаңда отурат, эл баары күлүп, жайнап отурат. Анан Элнар Дайыр деп чыгарат. Ошол убакта эле максатым бар болчу да, мен Элнар Дайыр деп чыгам депчи. Атымды өзүмө коюп, ушундай музыканын башына резко ыр башталбайт да, ыйлап чыгам да: "Атакей, качан келесиң? Мен сени абдан сагындым." Анан Аккеменин үнү угулат, сигналы пу деген. Чочуп кетти. "Ой, Аккеме, салам, мен Нургазымын, мен сага барам" деген ыр башталат да. Анан ошентип ырдап, анан эл түшүнбөй калчу да, эмне болуп кетти бул кичинекей баланын, ким сабайды, кандай болуп калды деп. Анан ырдын башы ушундай башталган. Ошентип элдер акча салчу. Андан кийин шаңдуу ыр жаздырыш керек болду. Анан Жаныбек Алакуловдун Дадага деген ырын жаздырдым. Ошо мен баста ырдап билеп, көңүлдөрүн көтөрүп жүрдүм. Ошентип окуп, кечкисин тойго барып, ДОТСко барып жүрдүм. Анан 7-8 класста ДОТСко барбай калдым.
ошол билим берүү жана чыгармачылык борборуна? Анан суунун боюнан жаздырдым. Суунун боюнан? Суунун боюнда деген ырымды. Эрмек Талгатбеков деген балыкчылык абам бар. Ал экөөбүз ошолорду жаздырмакпыз. Анан абам жаздырбай калып, мен өзүм эле жаздырып, үйдөгүлөргө барып айтсам макул деди. Анан үйдөгүлөргө айтып, жаздырып, Бишкекке келип жаздырып, анан Алтынбек деген аранжировщик байкебиз ушул эрең бирдеме болчу да башкача деп жоруган сыяктуу болгондо, анан ичимен амин деп койгом. Андан кийин балыкчыга бардык, тойлордо дап жүрдүм 1-2 ай. Анан тууганыбыздын тою болуп калды, ошол жактан ырдадык. Анан ушинтип элге тарап, акырындан элдин адамы болуп келатабыз. Абдан баягы улуу байкелерди айтып койдуң, тарап элдин адамы болуп келатабыз. Баягы биринчи ырыңды эсиңде бар да, ырдай аласыңбы? Аккемени? Аккемени. Көл бетин карайм, карегим талбай, аккеме келир, ата кем айдай, сагындым сени, атаке, эмне келбейсиң, унуттуңбу же уулуңду, суранамын мүйүздү бугене, ата кемди ала кел, мүйүзүңө илип, бекет ай жеме, бешик ала кел. Ушундай анан Нургазынын өзүнүн арманын жазган. Бул Нургазынын атасына карата арманы ыр болуп калыптыр. Жалгыз бала чоңойгон айылда эч кимге көңүл бурбайт. Ырга салынган ырда эме да Нургазынын арманы. Ал мазмунду сен өзүң ойлоп таптыңбы ушундай болсо? Жок, Тотустан Махабат Бешиева деген эжекебиз бар болчу. Ушул жакта. Ал эжекебизге азыр эфирден пайдаланып рахмат айтам. Ошолорду жаздырып, жеке рахмат сизге ушундай таланттуу өнөрдүн жарылып өсүп чыгышына себепкер болгонуңузга, колдоп кеткениңизге. Сонун түшүнүк берип коюпту да, ар бир ырдын өзүнүн мазмуну жакшы да. Бул ыр менен көп жакка бардык. Андан кийин кайра мектептен дагы Нургүл Акулуева Нургүл деген эжем бар. Ал эжебиз да ошолорду көрүп, анан ошо республика боюнча конкурс болуп, видео тартыш керек болуп калды, видеоролик. Анан балыкчыга барып, майкачан портфель кармап алып, видео тартып, республика боюнча 1-чи орун алгам. Бул конкурс мектептер арасы болгон окшойт анда, мектептер арасындагы ошондой чыгармачылык конкурсу. Клипиңе баягы бюджетти өзүң чыгарыпсың да? Жок, эжекем эле мындай эле тааныш камерачы бар экен таап, анан тартып койгонбуз монтажды. Бирок бул ыр чыккан, ошол конкурсту утканга чейин эле сен сахналарда чыгып жүргөнсүң. Сахналардан акча табып, өзүң ошол клиптерге, мына Аккемени конкурс үчүн кылыптыр, бирок тойдо дагы ырдап көргөнсүң. Тойдо да ырдап көргөм. Перформанс кылып. Анан Шамдагы ыр керек экенин түшүндүң. Бул жакта уже маркетинг иштеп кетти окшойт да. Азыр элге мындай ыр керек болот окшойт. Апам үйдөгүлөр шаңдуу ыр керек. Сен өзүң шаңдуусуң, кичине кайгылуураак мындай өтпөйт дегендейчи. Анан шаңдуу издеп ошону жаздык. Ал дагы элге жакшы өттү. Ушул ырдан кийин дагы тойлорго көп чакырабыз. Мени бирок көптөн бери ырдай элекмин. Азыр эми аны ырдабайм. Алтынбек деген звукач байкебиз бар, диджей. Тойлорго барганда Аккемени коеюйми деп тамашалап коркутуп калат. Кичинекей кезим ал үнүм дагы андан да ичке. Баягы Шамдагы ырыңчы, ал аты эмне эле? Дадага. Ал кандай болду? Ошондой ырдап көрөлүбү? Ырдап көрөсүңбү? Караңгы түндө калганыңда
караңгылаба ташканыңда, кара короз кыйкырганга чейин карам болуп турсам сонунда. Кыйкорозо кыйкырганга чейин, кыйкорозо кыйкырганга чейин, мен сүйөмүн деле сен сүйбөйсүң, татагыңа болуп эле кетейин. Анан ошо азыркы учурда ошентип иштеп, тодорго чыгып, окуп жүрөбүз. Репертуарыңда канча ыр бар азыркы учурда? 8 ыр бар. 8 ыр бар. Буюрса жакында өзүк Рым жагат. Клип менен буюрса. Быйылкы жылы аябай болгон күч аракетин жумшап, иштеп, баардык жактан өзүмдү көргөнгө аракет кылам. Пландарды коюп жатат экенсиң да, э? Жакында эле сен киного тартылгансың. Ошол жакта мен сени көрүп калганмын го деп айтып бердим го. Ошол боюнча сүйлөшсөкпү экен? Кандай дейсиң, мына кино жаатында, жалпысынан кино жөнүндө оюң, көз карашың, пландарың жана себептер? Кино, кыргыз киносу азыр өтө өнүгүүдө. Мурун жакшы кино экен деген болсо, азыр реакция такыр башкача болуп атат. Байкелерибиз өтө күчтүү иштеп атышат. Сценарийдагы, монтаждагы баардык жагынан топ келишкен, сонун болуп атат. Рейтинг көтөрүлүп атат десем жаңылышпайм. Казакстанга келип атат, Казакстанга кетип атат кинолорубуз, дүйнөгө кетип атат мисалы. Ошол кыргыз киносу эми алдыга жылып атат десем болот. Мен көбүнчөсү кинону аябай көп көрөм. YouTube'дан көрбөйм бирок. Мен эмгекти баалап ушу кинотеатрга барып көрүм келет да. Барып көрүп, адан көрүп эле эмес, сабак алып, кадрларды жаттап, ушинтсе болот экен да деп келечекечи сценарийин ойлонуп, кирип кетип, ага ката издегенде эми ал кинону жамандап эмес, өзүң үчүн да. Мен ушул жерден кийин мисалы кино тартып калсам же тартылсам, ушул жерин ушинтпеш керек экен деген максатта да. Бул жагын башкача кылып кетмекмин деп. Канча киного тартылдың жана кандай учурда? Азыр бир эле киного тартылдым, актерду утпайсың. Актерлукка жете элекпин десем болот. Биринчи алдыда жетебиз дегенде ойдомун. Эң биринчи кином жаңга кошуна Тилек деген 10 жаштагы баланын ролун аткардым десем болот. Атам Медиа, апам Жамиля. Экөө карапайым. Экөө урушат. Мен ортодон деп чыгам. Атамды шылыңдайбыз. Атам бир Кудай берген да бирөө любой жерден мындай ар бир жерден неме таап кетет, жол таап кетет, бирок мындай проблема менен да. Кошунасы группалашуу болот. Алартпай, атамды тоготпойт дегендейчи. Атам кичинекей кезде анын аялын сүйчү, ошондой. Атамды шылыңдап, ушундай көп жерлер бар. Атаңдын ролуну Нурсултан ойногон болчу. Тиги курсташың бай, ийгиликтүү курсташың болсо, красавчик Эрмек ойногон болчу. Мен ошол премьерада отургам. Ха-ха кармап жыргап жакшы тасма болгон. Ошол жерде сени көрүп кетип, мындай баа берген деп айтып кеттим го. Өзүң деле кино тартканы кызыктар экенсиң да? Кызыгам. Аябай кызыгам. Кино тартпасам да ошол чөйрөдө жүргүм келет. Ырчылыкты тиштеп коюп эмес, ырчылык биринчи орунда десем болот да. Экинчи орунга актерствону коюп, аракеттенип, актерда болуп, мүмкүн болсо колдон келсе режиссерда боло алабыз. Кудайдын буйругу. Режиссер дагы, продюсер дагы болуп кетем буюрса дебейсиңби? Буюрса, кыялдар ордуна. Мен дагы ошол экөөбүз жана сүйлөшүп кеткенде айтып кеттим го. Мен дагы кино индустриясында аралашып турам. Өзүм
2015-2016 толық метраж тасмалар тарткан болчумун. Ошол Жын менен симуляттарды СПТХдан алдым. Продюсер, аткаруучу продюсер катары 20-да Чал Кемперде болгон болчумун. Кыска метраждуу тасмалар тарткан фестивалдарга. Ошол тартардын алдын биздин агайыбыз, мен дагы мастер-класска Эрин Сагайга барып жүрчүм. Эрин Сагай Жапаровдун кино мастер-класстарында. Ошол жерде бизге агай айтчу да, силер режиссер болуш үчүн режиссердук наамды өзүңөр кабыл алышыңар керек депчи. Мына кыска метраж тартып атасыңарбы? Мен режиссермун деп айтышыңар керек. Өзүңө ишенип, мен кыла алам деп. Мен мына кыла алам, жана мен кылып атам, ошондуктан мен режиссермун деп кетиш керек экен. Сен да актер болуп атам деп, сен актерсуң. Эмнеден бир толук метраж тасмада катыштың го. Болгондо дагы жөн эле мындай эпизоддук роль эмес. Кинонун башынан акырына чейин. Эми азыр неме да, просто артыңды карап, абайлап сүйлөбөсөң, бир киного тартылып, эл айтып берет деген сөз бар да. Эл жакшы, көбү эл колдойт. Элдин арасында дагы эл бузарлар бар деген сөз да. Бир эле киного тартылып алып өзүн актер сезип калыптыр. Анан ал киносу деле жаккан жок мага деп. Ал аракет да. Аракет өзүн көрүп атат. Кинодо байкелерибиз да ал өзүнүн жумушун кылып атат, аракет. Ошол жазган киши эчтеке кыла элек. Көбүнчөсү ошондой деп ойлойм мен. Ал байке эчтекени кыйрат элек да. Байке эмес, эже делечи мисалы. Жазган киши көрө албай жазган үчүн колунан келбей калган ошол нерсечи. Жетпей калган мисалы. Колунан келген адамдарды көрө албайт. Андай болбойт да. Аракеттенишиң керек, Кудайдан суранышың керек. Көрөт берет. Кино бул өзгөчө. Кино бул кыйноо деп коет го. Канчалык кыйын процесстер, канча күндөр уйкулар качырылган, мындай толбой калган уйкулар, ушул кыйынчылыктарды көп билбейт го экран аркасындагы. Канча күн тарттыңар аны? Бир 17-18 күн болсо керек жок дегенде. Общий 12 күндөй болду окшойт менин оюмча. 12 күн болду окшойт. Анан мен 7 күнүнө тартылдым. Кино кыйын экен. Орозо маалында да болду. Ооз ачып кино бүтүшмөс. Ооз ачарга жакын эле сон болуп калат да. Ооз ачылгандан кийинчи жакшы мындай курсагың тоюп, жеңил болуп, ага чейин алың жок болуп калат да. Ооз ачкандан кийин сон болот да. Энергия толуп деген. Энергия толуп. Кино жакты. Алдыда пландар бар. Иштеп көрүш керек экен, кыйналып көрүш керек экен. Ал мисалы резко эле бийликке жетип антип кетиш менин оюмча болбойт деп ойлойм да. Антип кеткендер деле бар, бирок эми ар кандай да жашоочу. Кээде үйдө, кээде ылдый дегендей. Түшүп калса мисалы, көтөрө албагашы мүмкүн да. Акырындан баштаган киши, адам ал нерсени билет да, түшүп жүрүп анан көтөрүлгөндө ылдыйды билет да. Ушул нерседен көтөрүлгөм, ага даяр болот десем болот да. Ал нерседен чыгып кетет. Риске көтөрүлгөн киши оорчулук келип калганда түшүп калышы мүмкүн. Ошол үчүн мисалы любой ар бир эле тарткан кино же көрүп өтүп кетпейт да, элге сиңбейт. Аракеттениш керек, арасынан тандалып отуруп, жакшы элдин көңүлүнөн орун алган нерселер жарыкка чыгып, жакшы элге маанай тартуулайт деп ойлойм. Кино болбойт экен ал. Ал жарабайт, көрбөй эле кой деген мисалы туура эмес деп ойлойм да. Ар бир адамдын өзүнүн ою бар мисалы. Ага жакпаса башка кишиге жагышы мүмкүн да. Бири-бирибизди колдогонду үйрөнүшүбүз керек. Сен айткандай эле албетте баягы хейтерлер бар. Жек көрүүчүлөр мындай кыйынчылыкты билбей эле бул мусор экен деп койгондор бар. Албетте бул деле бир көз караш, бирок жамандап, маанайыбызды түшүрүп, баягы сөгүнүп жазгандарга чын айтканда мен эч көңүл бургум келбейт. Мен да бурбайм. Албетте конструктивдүү болсо көңүл буруп, бул ниети жакшы экен, биздин оңолушубузду жакшыраак сапаттуу тасмага же продукт кылыш аракетинде кеңешин бериптир деп көңүл буруп коебуз да. Сен айткандай эле баягы жек көрүүчүлөр болсо эми сүйлөбөй теңелбей эле коюш керек да. Мисалы акылы жеткен ошол. Акылы жетип жазган нерсеси ошол да. Артта кандай нерсе, кандай менет турганын билбей
эрте ойлонуп, эрте чечим чыгарбай, сабырдуулукка карабай жазып ийген үчүн акылым жеткен ошол нерсе да. Жазган адамдар акылдуу жазат да. Мынтип жазсам туура болот. Терең нерселерди айтып кетасың, мен таң калып атам. Байке мен сөйлөшүп отурганда эле отурам. Болсо мен 30 жаштамын. Элнар болсо 20 жаштасың, э? Мен 37 жаштамын. Теннис ойноп келелиби? Мен утуп коюн жаздым бирок, Мен эме да, көбүнчөсү боюм жетпеген спорттор менен ойнойм да. Футбол, теннис, бильярд. Боюм жеткен шахмат ойной албайм. Шахматка деле барчумун балакчадан. Жана айтып өтпөдүмбү? Көп жактан өзүмдү көрдүм десемчи. Ошонун арасынан ырчылыкты тандадым десем болот. Хобби катары футбол ойнойм көбүнчөсү. Футболдо кандай чоң балдар менен ойнойсуң да? Байкелер менен. Кыйналып калбайсыңбы? Травма. Аба эле ойнойм. Бут салбайм. Көп өтө бербейм көбүнчөсү. Футболдо мисалы мен мектеп учурунда абдан көп ойночумун. Ошондо деле травма кээде алып калчумун, кээде топ менен мурдума жечүмүн. Канап кеткендер болгон, буттар аксап. Башка ичке топ менен жедим мен деле. Жедим дедим го. Тиди. Бирок бутта аба эле ойнойм көбүнчөсү. Сала албайм. Чоң байкелер тебилип кетсе. Тебилип кетсе кандай болот деген? Ойлонуп коесуң да, андай эмес. Аба эле ойнойм. Футбол көрөм. Кызыгам. Бир жумада 2-3 жолу ойной эем. Үйдөгүлөр атам, апам, барбай эле койчу, кечке эле ошол жакта жүрөсүң дейт. Футболду токтоткум келбейт да. Баргым келе берет, ойногум келе берет. Көргөндөн да тажабайм. Көрөм. Бале жетем. Кайсы командага? Барселона. Оюнчучу кайсы футболчуну? Месси. Мессинин фанаттары бар болсо, көрүп койсоңор, Элнарды баа берип койсоңор болот экен. Сиз көрөсүзбү? Же көрбөйсүзбү? Мен көп көрбөйм, мурда көп ойночумун. Ошол лицей учурунда, кийин Түркияда окуп жүргөндө, студент болуп жүргөндө биз ошол Стамбулдун ичинде студенттер арасында бир жолу чемпион деле болсок керек эле. Жаңылмасам. Жана ошол Түркияда кыргызстандык студенттер арасында 2-3-үчүнчүнү алганбыз. Курма команда болуп. Ошол учурда көп кызыкчу экенмин, кызыгып ойночу экенмин, көп көрбөсүн да кой. Футбол кызыктуу да. Биринчи орунда турат спорт боюнча, түбөлүк спорт боюнча. Футболго 3 жыл катыштым. Бакчадан. Өзүм менен, тең балдар менен катыштым. Көп ойночумун, суука карабай пара ойночумун. Тажабайм деген нерсе ошол да. Аябай жагат да ойногон. Көрөм. Телефондон да ойнойм, Sonyден да ойнойм. Футбол жагат көргөн, Элчи көрөм. Кичинекей кезде Месси менен Барселона талашып, мушташ урушуп да кетчүмүн кичинекей кезимде. Канча жашыңда? Өспүрүм кезде, азыр деле өспүрүмбүз эми мындай. Окуп жүргөн кезде да. Мектеп учурунда? 4-класска чейин болгат. Охо, бул 10-11 жашыңда, э? Эң биринчи ошол биринчи класстан баштап көрүп баштадым го, түшүнүп, ушундай экен. Көрсөм мындай болуп турбайбы? Эң биринчи Реал Мадридке болейт этчүмүн мен. Эң биринчи Роналдо жакчы. Башка эфирлерде айткан эмесмин. Роналдо жакчы. Анан акыл топтоп ойлонуп, ойногондорун көргөндөн кийин Барселона, Месси. Көрсө Роналдо мага жакпайт экен, көрсө Месси жагат экен дедиңби? Күчтүү экен. Ал жакшы көргөн Месси дагы эле мендей. Бою кичинекей болчу. Гипофизин анезин болчу ал дагы. Сопко йод жетчү эмес ага дагы. Ал операция болупту, укол алып ушундай. Анын бою 1,60, 1,59. Азыркы учурда. Анын азыр ошол бою солбут эле дүйнөнүн багынтып койгон да. Роналдо башында эмне үчүн жакчы? Билбейм. Формасын кийип,
ойноп атканда маяка ак резинка тагып ойночу, ак резинка тагып алып анан сөйкө тагылчу да ал убакта билбейсиң деп эркектер сөйкө тагынбай барынчы. Жаңы футбол түшүнүп келаткан 6-7 жашымда. Носки бар го, носкинин мындай үстүндө темир бар го, экөөнү жабыштырып койгончу. Ошол маяга чаптап футбол ойночу Роналдо мен деп. Ботустар кийип алып жадагы кызыл ботусту билесизби сиз? Китайский кызыл ботустар бар болчу, асты шипы. Жыттанган. Дана Кытай жыттанчу да. Ошо кысып кийип алып ойноп гол киргизсең сүйдө бончу. Гол деп кыйкырып. Роналдо ошону десе керек. Роналдо ошо бит анан 4-3, 3-5 класстарда футболду жакшы түшүнүп көрүп баштаганда ошо өзгөрүлдү. Көрсө баягы кооз көрүнгөн харизматичный Роналдо мага жакпайт экен дедиңби? Мага чистый талант жагат экен дедим. Ал Роналдо өзү өнөрүн өзү койгон да алчы. Тренировка кылып, футбол ойноп өзү коюлган да. А Месси табигый талант, Кудай берген талант да. Бирок мээнет дагы, эрк дагы болсо керек. Мээнет, эрк дагы. Ошол. Ошол тең туштарың менен мектеп учурунда ойноп жүрчүмүн дедиң го. Бул канча 15 жашыңда, 16 жашыңда окшойт, Ошол кездер мектепте окуп жүргөн кездер. Бул ошол эле 4-5 жыл алдын. Тең туштарың бирок мисалы физика жагынан чоңураак болсо керек. Ошол жактан кандай кылат элең? Эч нерсе деле болчу эмес. Мен кичинекей кезимде эме болчумун. Алым жетсе да жетпесе дагы ушу бир 2-3 класска чейин ушундай болчумун. Алым жетсе да жетпесе дагы токмок жейинби, сабайынбы, таш көтөрөмбү кылып. Мындай болчумун. 11 класстагы байкелерге барып, сен мага чыгасыңбы? Анан ошол убакта Башаламан деген кино чыккан. Чачымды моюка чейин өстүрүп алып деген жери бар. Ошону туурап, колумда табеки жок, табеки чеккен жери бар. Табеки чеккен туурап ошо шаман болчумун да. Ошону жүрүп шырамды алгам козго. Мушташ кетпи же таш? Жок, кичинекей кезде кирпич коюп, кирпичтин астына карточка коюп, анан алыстан бир 10-15 метрден таш менен атчубуз. Таш менен акканда мен чыга калгам, анан пушкадай таш келип тийген, жаралган. Сотрясение алгам. Сотрясение демекчи, сотрясение алгандан эме болом. Манас угулат десем болот. Манас айтылган сыяктуу болуп, көп ишенбейт болуш керек. Мен өзүмдүн эмем да. Үйдөлөр деле кээде ишенбей койот. 2 жыл болгон, 2 жыл сотрясение алганда. Же мага ушуну угулдубу билбейм. Манас айтылып, ата шуркаган болуп, кайра эр жактан ызычы болгон элдер ушундай болгон. Экинчиси муздан кулагам. Муздан кулап, башым менен бияк тип туруп, кайра оюмду жоготуп кулап калганда ошондой дагы бир жолу ошондой болгон да. Манас айтылган сөздөр деле угулганбы же? Эме бар го. Кинолордо деле айтылат го, Манас эхо болупчу, жаңырыпчы. Ошол сыяктуу болуп, аттардын туруп чуркаганы, кайра бир жакта кайра жүргөн элдер кайра жашоодо болчу. Живой элдер тургузуп аткан кайра аралаш. Ошондой эсимде да. Сен ошол учурда эсиңден кеткенсиң да? Канча саатка же? Билбейм аны. Эсиң жоготкондо ошол нерселер угулган же көрүлгөн дагыбы? Көрүлгөн, угулган так эстей албайм, бирок мындай эсимде да кичине. Ушундай болгонучу. Кызыктуу. Мессинин өмүр баянынын жашоосун изилдепсиң. Ал эмне үчүн баягы ситуациялар бир аз окшош болгон үчүн өзгөчө бир кызык болгон окшойт, Мага кызык болгондо мен ушундай боюм өстүрөм депчи. Азырда аракет кылам. Ошол үчүн да футбол ойнойм десем болот. Месси менен жолуккум келет. Мессидей болуп кетсем деле. Эми ага жетпейсти, бирок эми өзүңдүн ошол сыяктуу уровеньге жетсең, кумир катары кабыл аласыңбы аны? Футболдун алсам болот, бирок жашоо кумир эмес. Адам жактан. Неге? Ал еврейлерге не берет да, жардам берет да.
Ал саясий жагынан экен да. Саясий идеологиялык жагынан. Бирок Адам жактан Роналдо мисалы. адамгерчилик жагынан, спорт жагынан, жетишкендик жагынан Месси. Биздин баягы футбол темасына келип кеттик өзгөчө. Небе? Салам достор, сиздер менен деп футбол небе? Обозреватель. Сиздер менен менин Коллегам. Мен кыргызча Нурламбек орусча барат деген эле. Футбол жөнүндө биз обозрение кылабыз азыр. Алдыда Месси кетип бартат дегендей. Импровиз болуп кетти го. Мессинин ал кандай бул генетикалык оорусу экен беле? Кандай бул? Гипофиз не дедиң? Гипофизный нанезм. Муундарга йод жетпей калган. Сөк йод менен сүт да. Ошо йод жетпей калганда. Мага да ошондой. Йод таратыш керек денеге. Өсүп аткан кезде, кичинекейиңде. Негизи 25 жашка чейин өсөт экен, ошого чейин буюрса. Сен азыр 20 жашта болсоң, 5 жылдын ичинде өстүрүп аракеттенип. Канча кылайын деп атасың буюрса? Просто. Азыр канча? Азыр 1.25 мен кыла албайм да. Болгон аракетти кылабыз, канча өсүп берсе. Хотя бы 1 эле. Болбойт деген 1 эле. Ошентпесе шүр. Бирок бул ниетке деле көз каранды болсо керек, мындай өзүң энергияңды, фокусуңду. Анан деле чоң болсо жакшы эми. Болбой кал дегенде десем болот да. Бул анда генетикалык эмес, ошол тамак ашта йод жетпей калгандыгынан экен да. Сен нийнелеринчи? Алар кандай? Алар жакшы эле. Ушун эле. Алар узун эле неме болгон. Гипофизный нанизм. Мен оюмча 5 жылдын ичинде азыр 1.25 болсоң, 25 сантиметр, 35 жылына 5 сантиметрден өсүш керек да. Бул кандай? Азыр сен ошондо бир иштер жүргүзүп жатасыңбы? Изилдөө иштерини, Укол алчумун, азыр эс алып атам. Ал Украинадан, Россиядан келет. Подкожа сайылат, өзүм саям. Канча жыл саясың? 3 күн сайып, 1 күн эс алып. Алмаштырып, бияка. Бир жумада 6 уколбу? Ошондо 3 күн эс алсаң, ошондо 3 күн сайып, 1 күн эс алсаң, 4-күн эс алсаң, кийин дагы 3 күн кетсе, бир жумада 6 жол алсаң, ошондо 1 айда жок 5. Ушундай окуат экен. Ошондо 1 айда 6, 12, 24 жолу. 1 айга 1,5 айга жетет да, мен так унутуп калдым. Бир курс. 1,5 айга жетет да бир курс. Анан тыныгуу болуп турат. Ал 25-30 миңдей турат. Украинадан келет. Украинадан Людмила деген эже бар. Орус, украинка. Укол салып турат. Майрамдар сайын акча салып турат. Ошо эфирден пайдаланып дагы рахмат айтып кетем. Украина элине дагы тынчтык дегендей. Ал эже кантип таанышып калгансыңар, байланышып калгансыңар? Инстаграмдан жазып, WhatsApp'тан жазып эле апа менен сүйлөшүп, апама көп подружка жазып, башка жактардан дагы, Нью-Йорктон дагы акча келген. Көп жактан мени колдогон адамдар каражат жагынан да жардам берет десем болот. Ал бир укол эле 30 миң сом турабы же бир курс 30 миң сом турат? 1,5 айга жетет. Бир жылда канча курс өтүшүң керек ошондойдон? Колдон келсе эс алып, 1-2 эс алып ала бериш керек. 3-4 курс алыш керек экен да бир жылдан, да? Тетя Людмила, вам большая благодарность за то, что поддерживаете, отправляете лекарства, лечение нашему Эльнару. Спасибо, что вы заметили его, связались, подружились с мамой, вы, кажется, подружайки, подруги с мамой Эльнара, и всегда на связи, и всегда поддерживаете, да? Деп тазимибизди айтып кетели тетя Людмиле. Ал өзү жазып калды Инстаграмдан көрүп туруп. Өзү жазып, ал жеке эле мага эмес, бардык тааныш байкелерге да жазат. Шу баланы колдогула, ушунда бирдеме бар деп, анан ал жакта ошондой да, бизде башкача да. Неге? Орустардын ойлонуусу башкача, орустардын искусствосу башкача дегеним да. Бизде башкача. Эми ар бир улуттук өзгөчө да башкача. Аутентикалык өзгөчөлүктөргө ээ го сапаттары мамлекеттики.
чыгармачылыгы башкача. Бирок баягы жардам көйлүгү биздин эл дагы абдан мобилдүү го. Жардам көй мындай боорукер кандай десем. Неме да? Бир сөз менен айтканда, конок келсе кымызы, душман келсе кылычы даяр эл да. Биздикилер. Ошондой эле болуп атпайбы? Эффект бар болду дарылардан, чындап эле жардам берет экен? Берет. Кантип сездиң? Эсептейм да, санайм да, боюмда. Чыдайм да. Канча убакыт болду ошол дары алганыңан бери? 5-класста жалга жаткам. Ошол убакта алгам, ошондон бери алып келем. Мен 1-класстан боюм мындан да кичинекей болчу, 1 метр болчу. Азыр 1,25 мен. Ошондо 10 жыл. 10 жыл. 10 жылда ооба. 10 жыл эмес, 13, 14 жыл болуптур. 14 жылда 25 сантиметр алыпсың. Ал неме да? 5-класска чейин эсептейм, ошондо 5-класстан баштап тур экен. Ошондо азыр ошондо эсептесем 25ке чейин буюрса укол алып өсүп кетсем болот да. Кудайым буюрса шыпасын берсе. Кантип ошол укол алгандан кийин 1-2 айдан кийин өсүштөр болот атпы, мындай ченек көрөтмүн. Болот. Турника тартылыш керек, асылыш керек, тартылмай анан. Неме кылчумун? Өзүмдүн тактикам менен. Атам үйгө турник жасап берген. Денеге муздак тигени дене чочуйт да. Клеткалар ачыла чөт да. Клетка ачылганда бой өсүшү оңой. Анан эртең менен туруп, муздак суга чайканып туруп, резко бирелеч. Течесиң го, ушет турган эшикке чыгып турган. Турнике асылып бир 2-3 мүнөт турчумун. Азыр антпай калдым, ошентип турчумун укол укканда. Анан ошол да жардам берди деп ойлойм. Клеткалар ачылганда эле бошуп, турника тартылганда таралат да. Канча өстүң ошол учурда? Билбейм, эсептей албайм, бирок өстүм. 5 сантиметрдей өстүм окшойт. 5 сантиметрдей? Кайсы именно кайсыл датадан деген? Ошол 1 жылда, ошол курс алып аткан жылдары. 2-3 сантиметр өсө берет. 1 жылда 2-3 сантиметр өсүп аттың, укол алып жүрдүң. Укол албагандачы? Билбейм, аны эсептеп өттүр. Балким укол албаганда деле өсүп аткандырсың. Балким. Бирок азыр өсүп калдым, азыр чоңоюп калдым. Өзүм дагы кичине чоң көрсөткөн кийимдерди кийем. Бирок так бир цифрлар жок экен, канча алып турган учурда, мисалы жок деген жылына 2 сантиметрден өсүп тагам дегенчи, же 3 сантиметрби. Бирок орточондон эсептегенде 5-класстан бери азыркы жашыңа чейин 10 жылда 25 сантиметрге, жылына 2,5 сантиметрге өсүп атпсың да. Ошентип калды. Буну бирок изилдеп коюш керек экен, сен доктурлар менен кеңешип, чындап эле ошо. Кыргызстанда нерсе жооп бере албайт да. Балким биздин көрүүчүлөрдүн арасында ошондой доктурлар же специалисттер, адистер, ошол темада эксперттиги болгон адамдар да болуп калар. Ошолор буюрса байлар комментарий жазып кеткиле достор. Болбосо Элнардын өзүнүн аккаунтуна жазып кетиңиздер. Ошол темада кандай оюңуздар бар, кандай жагынан кеңеш берип кете аласыз, же болбосо эксперттик жагынан кеңеш берип кете аласыз. Же болбосо көмөк болсо деле сага жаза берсек болот экен да, Instagram аккаунтуңа, Сон. Эми кино темасына кайтайлы кайрадан. Кайталы? Обратно. Тема кино. Кандай роль аткаргың келет? Кандай ролду жанга мындай ишке ашыргың келет? Агенттин роль. Агенттин ролу. Эме да? Чоң агент эмес. Кичинекей көп нерсе кыла алган, көрүнбөй көп нерсени иштеп кеткен хиллер. Может, опера болуп иштейт ал. Опера болуп иштеп көп нерсени изилдеп, бандиттерди кармап. Анда киллер эмес эле агент эле бол, өкмөт. Жок, хиллер. Киллер? Хиллер. Хиллер. Агент хиллер. Агент хиллер. Өкө бир да. Агент хиллер мен киллер болгусу келип атпайбы? Трюктар жасап, мушташып, бирдемелерди изилдеп таап, ушундай тартылгым келет. Балким ошондой кино чыгып деле калар бизде. Ооба. Комедия болушун каалайсыңбы же? Ооба, комедия, көбүнчөсү комедия да азыр. Анда зандай жок, просто кыялым ушул деген да. Агенттин балким ошол эле 007-дин ролун аткаргың келет деген, бирок башка амплуада, башка бир образ аркылуу. Биздин режиссер, автор, көрүүчүлөрүбүз болсо ал жагын эле ойлонуштуруп көрсөк болот экен. Балким юмор менен да кетсек болот. Күлкүлүү кылып, бирок
бер жактан иштеп да. Ошол эле стендап шоулорго ошондой нерселерге катышып көргөн эмес белең? Жок. Көп жакпайбы? Жагат эми. Убакыт жетпей калат абы. Ал жакта да көрсөк болот да. Ал жагы аларга да сценарий бар. Идеябы? Идея бар. Өзүңдө жазып коесуң ба? Өзүмдө. Биз экөөбүз сүйлөшөбүз окшойт. Ошондой бир шоу жөнүндө, бир YouTube проект жөнүндө. Буюрса аны жазып толук байкелерибиз менен кеңешип өтсөк, бир жакшы бир режиссер байкебиз менен сүйлөшүп тартсак болот. Өзүм сценарий жазып жүрөм. Байке. Разбой сыяктуу, же террористтер сыяктуу, болот да. Азыр идея түрүндө жазылган. Идея. Литературный сценарий. Кино сценарийге адаптация боло элек болсо керек, э? Кимдер менен иштеп атасың анын үстүндө? Жок, өзүм эле мындай эле ойлоп жүрөм да. Анан дагы партнерлор чыкса, сүйлөшүп, аны оңдоп, менен күчтүүлөр да алар көп кошуп, күчөтүп, өзгөртүп. Балким бул идея аябай жакшы болуп калышы мүмкүн. Мага өзүмө төмөн болгону менен, менин мындай эле да дегеним менен, балким режиссерлорго өтө жагышы мүмкүн. Же башка жагына акцент берип кетиши мүмкүн. Башка жагына берип кетиши мүмкүн. Четин чыгарайынбы? Ооба. Эки дос болот. Эки дос болуп балалуу болот алар. Кандай мындай, эки дос болот. Эки достун аялдары дагы бир күнү бир убакытта төрөйт. Ошо боюнча анан экөө балдарыбыздын атын окшош коебуз дейт. Анан экөө чогуу баратып, эң биринчи мурун болгон окуя чагылдырылат да. Экөө авария болуп каза болот. Экөө тең. Эки дос. Анан балдары чоңойот. Аттары да бирдей. Аттары да бирдей чоңоюп, ар бири өзүнүн нерсесин тандайт да. Тиги черный болот, тиги красный болот. Бул жерден завязка башталды. Экөө өзүнүн жолу менен тандайт. Тиги болсо экөө дос, жакын дос. Жакшы ак жолдогу мен жака кел, ал чөйрө начар деген. Мындай болуп турат да, общий түшүндүрүлөт. Тиги черный жок, мен өзүм чөйрөмдөмүн дейт. Анан экөө сүйлөшүп акыры бир чечимге келип, жакшы чөйрөгө макулдап коет да экөө бири-бирибизге. Мен ак чөйрөдө болбойм, сен да кара чөйрөдө болбой, обычный эле болобуз болду. Мен милицияда иштебейм, сен тигилерден чык, экөө өзүнчө болду. Мындай эле тыныч жашайлы деген болот. Бирок андай болбойт. Экөө тең кайра өзүнүн жолун изилдейт. Экөө тең бири-бирин алдап, шаар ичинде ошол убакта тиги черныйдын балдары көп иштей кылат. Бул барып иликтейт. Көрүп эле жүргөн нерселер сыяктуу да. Анан аягында экөө тең өлөт. Ошо кичине эле жери, дагы айтсам ошо түшүнүктүү окуат. Сен айтып койдуң го экөө тең өлөт деп эле. Эми башкача кылабыз да. Эми башкача кылыш керек болот деген. Экөө тең бири-бирин иштин кыла берет. Тиги черныйлар ойлойт, тиги досу бизге жардам берет деп. Мунулар ойлойт, тигилер бизге жардам берет деп. Бирок андай болбойт. Эки жактан шарит кылабыз деп ойлойт тигилер. Шарт эдем дейт да. Ачылып калды болду эле. Жок, эми өзгөртөсүң бул эми. Бул идея түрүндө да өзгөрүүлөр, толуктуу өзгөрүүлөр болсо керек. Бирок өзөгү кызыктуу экен. Эң жакын достор, балким баш жагындагы аталары аттарын бирдей кылып коюп, бирге неме кылабыз деп, экөө каза болуп калган жактарын кыскартасыңбы, анан өзгөрүүлөр болсо керек дейм. Бирок общий түшүндүрүш керек да, экөө жакшы чоңойгончу. Кичинекей кезинен эле тиги жакшы чөйрө болуп, тиги балдар менен мушташып жүрүп, чоңойгон сыяктуу кылып түзүш керек. Эми убакыт көрсөтөт ошол убакытка жеткенде. Бул тасмада сен өзүңдү көрөсүңбү? Кимдин образын ойнойсуң? Жок. Өзүң продюсер жана автор же режиссер катары көрүп атасың? Билбейм аны. Сценарий берип эле башкалар тартат. Ойлонуп көрүш керек. Бул идея ишке ашканы мен үчүн. Идеяны бергим келет да. Ушундай баары тартып көрсөңүздөр деген. Азамат ай, сен ошол идеям ишке ашсын деп бергенге дагы ошонун тартылганына кызыктар экенсиң да? Ишке ашып калганына. Каяктан келди? Илхам кандай болду? Кантип келди? Азыр көбүнчө ушундай кино болуп атпайбы, аек жанан. Башка да нерселерди көрөм.
кээ бирөө да нерселерден алынган кино көрөт эле келди. Ошо айтып атпайм, ар бир нерсени сабак алам депчи. Могул жерде мындай кылыш керек экен деп. Мисалы кинодо кечке мисалы разбойдо тема ачылган ошочу разбой болот депчи. Мында кичине жабыгыраак кылыпчы. Разбойго барганда разбой болот деп барасың да. Мисалы таксиге барды да эмне жөнүндө кино экени белгисиз болду да. Такси жөнүндө болот, бирок эмне? Кайсы проблема чагылдырган дейсиң да? Ошо жакшы кинолор айтылып атат, ошо такси, разбой, террористтик кинолордун негизинде эле ошол идеялар келди көрүп атып. Өтө күчтүү тартылган кинолор алар дагы. Сен көбүнчө боевик, ошондой триллер, драмаларды көрөсүң окшойт, да? Триллер эмес, драма, боевиктерди. Баягы приговорду көрдүм. Жактыбы? Вообще мен багышта тартылып турду алчы, анан багышта чоңойгонго, ошол жерлерди көргөнгө мага кирип кеттим да, өзүмдүн ордуна коюп койдум. Бир тууганы каза болду, чоң энеси каза болду. Өзү күнөөсү жок, бирок шакалдар аны чоң кишилер баласын коргоп, анын келечегине бут тосуп, кызын бербей мисалычы. Ошол сыяктуу болот экен, өтө кирип чыккан башым болуп чыкты. Сценарий өтө күчтүү жазылыптыр. Кыргыз киносу өтө өнүгүүдө. Алтын тасманы Кыргызстан менен Казакстан бирге тартышы да. Режиссер Диас Бертис баса биздин эле подкастка келип кеткен. Ал менен маек тартканбыз, Лайс подкастта. Менин коллегам, командабыз мүчөсү Адилхан тарткан болчу ал менин маекти, орус тилинде Лайс подкаст каналында. И ошол эле Диас айтып кеткен, бул болгон окуядан алынган идея болчу экен, ошол эле балыкчыда көлдө. Балыкчыдан өзүндө көл жээктер. Мага ошол өтө чоң удар болгону ошол балыкчы болууга да ойлойм да. Себеби кичинекейде ошол чоңойгонсуң, ушундай нерселерди даже көрүп да калганбыз. Мушташ болуп аткан. Балыкчыда ошондой болчу да. Биз чоңоюп келатканда тынчып калды. Бирок мен 19-8 жаштарымда биринчи класстан 4-класска чейин көрчүмүн да. Байкелер көп мушташканын, бычак көп алып жүрүшчү балыкчылыктар. Ошол үчүн өтө таасир берди деп ойлойм да. Ошол эле окуу жайларын бир аз айтып кеттик үстүртөдөн. Бирок ошол эле окуп жүргөн кезиңде, кийин сахнага чыгып келген кезиңде, андан кийин Бишкекке көчүп келген кезиңде сага мындай бир аз ыңгайсыз болгон, жакпаган нерселер болуп турса керек. Балким ошондой бир окуялар эске келет. Жакпаган окуя тойлордо болот кээде. Келип чачты бузган жакпайт, өтө жакпайт. Чачты жазап келесиң да. Жекеле тойго эмес, негизи көчөгө чыкканда жасанып, бутуң түздөп, тазалап, жакшы таза кийимди кийип, жөнүп тазаланып чыгасың да. Анан ошентип барсаң, башта мончан бир жериңе тип мындай болуп кетем да. Деп кой сабыр, сен эл адамсың. Анткени болбойт. Эл бүт жаман жакты унутуп калбасын. Только жакшы жакты көрсөтөлү деп. Кайра өзүм сабыр кылып коем. Ошол Бишкек жакпаган нерселер, адамдар башкачараак кичине. Эми баарыбыз эле бирдей иштечи, мындай. Башка региондорго салыштырмалуу башкачараак да бияктачы. Кичине грубый отношениялар көп биякта бири-бирине. Сигнал, пробка ушул нерсе өтө жакпайт. Ошол. Тиги тойлордо келип башты кармалап, мындай неме кылып ойнотуш болгон, бул жаш бала экен деп эле биздикилер көнүп калган эле. Баягы эмне деп коет эле, личностный зонаны бузуп койгон темасы. Эми бузуп койгон эми андан кийин үйгө барсаң бир жөн, анан кийин дагы тойлор бар. Анан кийин башка да бир жасанып барчу жер бар да, мисалычы. Үйгө барсаң бир жөн, боло берет десекчи. Ошенкендер бар, мисалы аны түшүнбөгөндөр бар да, мисалы чачым кырсылып келди да. Чачы бир ысыктай экен, оңдо болбойбу дегендер. Ал ошол нерсе мен айткым келет да. Тереңин билбей сүйлөгөндөр да, мисалы ошол нерсе дагычы. Ар жагын билбей, эмне болгонун билбей, толук билбей сүйлөш керек деп ойлойм да.
Бул ошол эле баягы жоопкерчилик темасы. Сүйлөгөндө орунду сүйлөө жагында андай кандай таасир бериши мүмкүн, мотивтерди билбей, алдын эмне болгонун түшүнбөй, же эмне деген маани ташканын түшүнбөй сүйлөгөндүктөн болсо керек. Бирок жакшы сен бул нерселерге мындай кечиримдүү, ийкемдүү мамиле кылат экенсиң, түшүнүк менен. Ошон көбүнчөсү кандай мамиле кылса ошондой кылам көбүнчөсү. Мисалы кандай мамиле кылды, ошондой кылам да. Кечке мисалы мен 20 адам десем деле баягы кичинекей бала кылгандай мамиле кылса, кээде айтып мен 20 адам дебедимби? Ол мындан аркы суроо кереги жок го дейм. Ушундай эле айтсаң кээ бир уялып калат. Кандай суроолор сурай бериши мүмкүн? Жаш балдар сурагандай суроолор. Мисалы мындай канча ыр билесиң? Ал эми санабайсың деп анычы. Канча кино көргөнсүң дегендей эле окуп билбейсиң демечи. Мындай күлөсүң да депчи. Санап көрөңчү азыр. 32,5 кино билем көргөм окшойт. Ушундай да сырлар бар да. Анан сен телевизордон чоң эле эмес белең? Живой жанынан өлө кичинекей турбайсың дегендер бар. Ал жерден да бир сабыр кармайм. Не деген келет ошондой да? Өзүң билчи деп эле айткым келет. Не ишиң бар менин боюм менен деп эле айткым келет. Эми анткен туура эмес да. Ооба, же айтпайм, абдан мындай түшүнүк менен мамиле кылат экенсиң да, сабырыңа таазим. Бирок мындай жакшы эфирде ушул нерселерди сүйлөшүп койгонубуз жакшы болуп атат. Адамдар эми кээде балким билбей калгандыктан сүйлөп коюшу мүмкүн. Ошолорду билип калышат да. Билбей калгандыктан. Күлөсүң да. Канча ыр билесиң? Бул баягы стихотворенияларды жаттайт го, ошондой кылып эле сурап коет окшойт да. Канча эмне деп коет, аңгеме, канча ыр. Кыргызча сүйлөөнү киргизсе депчи. Көбүнчөсү. Кээ бирөө кыргызча билип туруп эле атайын ожоктон орусча сүйлөйт да. Анан кээ бир жерлерге барганда мисалы только орусча сүйлөш керек, мисалы кээ бир жерлерде орус, мисалы Кыргызстанда жүрөсүң да, оруска барып ойлонуп көрсөң орусча сүйлөйт экенбиз. Россияга барганда мисалы бизге орустар салам алейкум дейт да. Ошол нерсе өкүндүрөт да. Биз өзүбүздүн эмести жоготконубуз ошол нерсе. Орусташып кеткен сыяктуу да. Ушул нерсени жоготуш керек деп ойлойм. Кыргыздын өзүнүн эмесин алып келип, мисалы Кыргызстанда көп деле айылдар бар да. Мисалы акырынан которулуп келатат, орусча коюлуп калган айылдар бар. Ушуларды алмаштырыш керек. Орусча көчөлөрдү алмаштырыш керек. Орустардын батырлар бар, ооба. Кыйын инсандар бар, чыгармачыл инсандар бар. Мисалы Пушкин эле кыйын, бирок по-любому орус да. Ошонун ордуна кыргыз бирөөнүн атын койсо, мисалы бир жергечи, бир имаратка, бир окуу жайга же бир көчөгө деп ойлойм да. Мисалы орустарда бизди Россияда ушундай нерсе жок да. Бул кыргыздын батыры деп. Бирок ал жерде деле бар, ошол эле Орджоникидзе атындагы жерлер бар, мисалы башка кичи улуттардын аттарын, улуттардын поэттердин аттарын койгон жерлер бар. Басымдуу деген да бизде көбүнчөсү басымдуу ошол нерсе болот атпайбы? Мектептерде деле мисалы немени өзгөрүш керек деп ойлойм да. Орусча билиш керек, көп тил билиш керек. Орусча, англисче, кытайча, түркчө, немисче балким. Мисалы, бирок өзүңдүн эмең ошол өкүндүргөн ошол да. Кыргызстанда жүрүп орусча болуп атканычы. Бирок бир жагынан бул деле нормалдуу нерсе да. Мындай 300 жылдык, 1000 жылдык бир периодду алсак, 50-70 жылда биз Советтер Союзунун мүчөсү болуп жүрдүк. Эми эле мына көз карандысыз мамлекет болгонубузда канча 30 жыл болду да. Ошондо баягындай өтмөк учур деп коет го. Азыр кыргызча да колдонулуп атат, Кудайга шүгүр. Бир жагынан орусча дагы колдонулуп, албетте керек аттар калып келген. Бул менин оюмча дань уважения и признания нашей общей истории. Бул деле жаман эмес негизичи. Жаман эмес, просто келечекке зыяны тийип калышы мүмкүн да. Мисалы орусча сүйлөп атат да, балалы болду, баласын тили чыкса орусча сүйлөйт да. Ата-энесин туурап чоңойт да. Эми ал кайра дагы бирөө тукум уланып отуруп кыргыз тили жоголуп кетиши мүмкүн да. Мисалы ал бул тилди деген бизге кандай алып келгенин айтып беришиң мүмкүн, бирок элестетиш өтө оор да. Канчалаган жерди басып өтүп, урушуп, азыр кандай болуп саясат менен урушпай, даанап
кылыч найза менен урушкан да илгерки ата бабаларыбыз. Ошол нерсе ошо бизге алып келип желегин сайып эне тилде орнотуп кыргыз мамлекетин түптөп анан алар өткөндөн кийин кыргыз эли орусча сүйлөгөн жалко да. Жалко көрүсүзбү? Өкүндүрөт. Азыр көбүнчөсү неме шаарларда дагы Бишкекте деле мисалы кыргызча сүйлөгөнгө кетип калчу. Биз ушундай да көнүп калганбыз да. Например, ушундай мисалы деген орунда орусча сөздөр же англисче сөздөр мисалы көбүрөөк нетилип калганда мисалы ресторандарда делечи, тойканаларда деле менюлар ошол аттары түшүнбөгөн аттар да. Азыр суроон эместикин дагычы. Бирок мен ойлойм англис тили бул кооз анан эме көрүнөт болуш керек депчи, жазма түрүндөчү. Мен оюм ушундай да. Кыргыз тилине жетпейдичи. Бирок дүйнөгө чыкканга англис тилин чоң глобалдуу тилдер. Орус тили деле ошондой, бирок сүйлөгөндө кыргыз тили басымдуу болуш керек деп ойлойм да. Өзүбүздөн ал мамлекеттен эмес, өзүбүздөн көз каранды. Көнүп калганбыз да. Ошо мисалы менде да күнөө бар, сизде да күнөө бар. Ошону оңдошубуз керек деп ойлойм да. Ошону умтулуун аракетинде жүрөбүз, Кудайга шүгүр. Мисалы азыр экөөбүз отуруп алып туруп толугу менен кыргызча сүйлөшкөн аракеттенип кыргыз тилинде өз ой пикирлерди чагылдырып атканыбыз деле бул жакшы эле көрсөткүч буюрса. Ал жака эми катуу фокус кылыштын кереги деле барбы жокпу билем. Дегенде жакшы жак менен жорумдаганда өнүгүү оңоюраак болот экен да. Ошол эле классикалык окуу бериш системасы биз советтер союзунда көбүнчө ошол эле кызыл флажоктор менен деп айтылат экен, кызыл белгилер менен катаачылыкка эле фокус кыла береткенбиз да. Мисалы муну ката кылдың, бул жакта каталар тапкан аракеттенет экенбиз. Ошол эле Жапон же болбосо еврейлердин системасында эмнеге аларда билим берүү системасы эффективдүү, инновациялар эффективдүү эмне дегенде жашыл флажоктор менен позитивдүү жактарга, өнүгүүлөргө көңүл буруп экен да. Биз көп билбей экенбиз да, светтер өңдөр дагычы аябай адамга таасири чоң экен да. Мисалы кечке жашыл түстү көрө берсең дагы башкача ойлонушу мүмкүн экен. Психикалык атакалар көп болушу мүмкүн экен да. Биз абдан философиялык, социалдык, политикалык темаларга кирип кеттик го. Өзүбүзгө кайталы? Кайталы. Канча жашка кайталы? Мектептеги окуяларың боюнча кандай окуяларга туш келдиң эле? Мектепте окуялар. Мектепте ушуну жана айтып күнү шустрый болчумун. Шамдагай. Ар бир конкурс болсо мен катышам деп нечи эмесмин, калып калчу эмесмин. Анан 7-8 класста башталган сабактан качып. 1-сабакка барбай, 2-сабакка кайра 5-6 класста качып кеткен болок. Досум бар, тууган Акыл деген. Ошол экөөбүз математика, алгебрадан качабыз деп качып баратканда эже келип калып маңдайыбыздан. Андан жашынып барып класстын эң артына шкафка байкинип кичинекей эле жер экөөбүздөн тыгылып отуруп 45 мүнөт отуруп ошого жашынганыбыз эсимде. Такалып калгансыңар да? Такалып анан эң баарынан өкүндүргөнү чыккандан кийин эже көрүп кармап калганда 45 мүнөт жерле отуруп ошондо урушчу экенмин аябай. Эжекейденби? Дене тарбия турасың го. Дене тарбия турганда мен эң акыркы турам да. Менин класста эң узун кыз бар. Экөөбүз экекиден чуркатып келгенде мен менен тике келип калат. Мен тыпылдап ондай чуркайып алып шактайт да, чоң шактайт. Узун кыз болчу да. Ошол эсимде мен капкаты чачымды шамалга бак шамалда. Монтип бардатып капталымын алсам классташ кызым чуркабай эле чоң шактарды аттап монтип. Ашып кеткенби? Иә. Ашып кеткен ошентип. Ашып кеткен. Ал канчанчы класс эле? 5-6 класста болуш керек. Мына бул 7-8 же 9-10-11 класстардачы? Ал убактарда андай болгон жок. Мен 9 бүтүп келдим да. 9-дан кийин Күрүнкеев көттүң да? Ошо. Мектепте ошентчүсүз неме физкультура, дене тарбиядан неме да болгон эң биринчи флеш чыкпады эле. Флеш энергетик чыкканда баарын жайылбады эле. Бул өтө чоң таасир берет экен. Бат чыркап калат экенсиң. Энергия берет экен деп анан
ошо эсимде классташтар акчачы болуп биз дене тарбия барарда кыйынчылык алып футбол жакшы ойноп эле деп 60 сом деп алып ичкенибизчи. Ойлоп көрсөм ошондо неме экен да, өскөн сайын акылдуу болот экен да, күлөк кезинде. Ошол убакта эми акылың ошого жеткен да. Азыр андай антпейт да, антпей мисалы жакшы чуркатпайт да ойлойсуң да. Өскөн сайын, чоңойгон сайын бирок жакшы нерселерин ката болушу мүмкүн экен. Ката кылыш керек экен да, мисалычы. Мындай кылбаш керек, бирок кылып алган нерсе сабак катары калган өтө турат да, себеби кийин келечекке чоң жардамы тийиши мүмкүн да. Ката кылып, ошол катадан сабак алууну, анализ кылууну үйрөнүш керек экен. Ошол дагы бир өзгөчө ыкма, философия. Катачылыктан коркпош керек, бирок катачылыктардын баасы өтө кымбат болуш керек. Абдан чоң катачылыктар эмес, жана өтө кымбат катачылыктар эмес, жана кайталанган катачылыктар зыянкен. Неме да, катачылык кылып көрүш керек, риск кылып көрүш керек. Жөн эле кыла бербестен келечекте ошол катадан чоң ката чыгып кетпеш үчүн. Кичинекей катадан кийин эстеп калып, сабак алып, кийин эми ката жок жашай албайсың, ар бир адамдын катасы бар. Мисалы биз экөөбүз 1,5 сааттан бери сүйлөшүп атабыз. Кээ бир сөздөрүбүз мисалы ката болду. Аны билбейсиз да, адам ой жүгүртүп, шашпай көрсө кесилдесең чыгышы мүмкүн. Убакыт өткөндөн кийин кайра ал сөз туура болушу мүмкүн. Жыл өткөн сайын, убакыт өткөн сайын адамдын мээси өсөт деген ойдомун да. Кандай терең идеялар. Ошол теманы мен изилдегем. Ошол эле Маргулан Сейсенбайдын сөздөрүнөн бар катачылыктын түрлөрү боюнча кайталанган жана абдан кымбат болуу катачылыктар кылбаганга аракеттенишибиз керек. Кичинекей катачылыктар аркылуу биз чоң катачылык кылбай кеткенге жакшы сабактарды чыгарып анализдеп жүрүшүбүз керек экен депчи. Абдан сонун нерселер айтып кеттиң. Ошол эле абдан көрөгөч адамдар деле ошол теманы сен айткандай кылып чечмелеп кетишет да, башка сөздөр менен. Бирок ошондой эле албетте катачылык бул балким жаман нерсе деп кабыл алышат көбүнчө, бирок бул нерсе биздин өнүгүп өсүшүбүзгө фундамент болуп берген нерсе да. Адам жыгылмайын сайын басышты үйрөнбөсө керек эле. Ошол эң мындай неме да, оозун жаап койчу мисалы да, сен ката кетирдиң дегенде ордуна коюп койчу мисалы да, булчу сен басканда деле мисалы жыгыласың да, ката, бирок аягы барып басып кетесиң, бул ийгилик. Аны түшүнгөн адам түшүнүп жеткизе алат. Түшүнбөгөн адам ошол өзүнүн немесине кала берет деген ойдомун да. Даражасында. Бул Деңгээлинде. Бул суроого мындай оозун жаап койчу эле сөзгөн да. Басканда өтө сонун сөзгөн. Чындыгында ошондой экен. Ойлонуп көрсөң, мисалы, жаңадан басып баратканда билбейсиң да. Ката деле ошондой да. Жыгыласың, ката да ошондой. Анан аягына барып үйлөнүп, ката аркылуу үйрөнүп, анан бассасың. Бул ийгилик да. Ойлонуп, ой жүгүртүп көрсөң өтө чоң ойлор жатат да бул сөздөчү. Биздин ошол эле элде баягы уят дегенден көп адам кыйналат экен да. Эл эмне дейт, бул уят го, мындай болбош керек, мындай катачылык кетирбеш керек, мындай жашабаш керек, бул жака умтулбаш керек деген нерсени ошо уяттыктан көп нерсе натыйжасында жыйынтык катары бактысыздыкка алып келет экен го. Ошол жагынан кандай деп ойлойсуң? Эки көз караш менен карайм мен. Мисалы, кыргыз илгертиден мисалы андай салт мисалы жок болушу мүмкүн. Кыргыз ошол нерсеге көнгөнбүз да, уят, эл эмне дейт. Мисалы мурун ошондой болчу да. Айылда бирөө бирден койсо, ай, андай болбойт, анын баласы мындай болуп кетти деп элге баттарап, эл эмне дейт, кой анткенин болбойт балам, туура иш кылгылдың деп мисалы илгерки адамдарчы уят болот деп. Азыр мисалы кенен жашоодо кылып койсоң болот да, бирок ал эми адам өзүнө да кылабы кылбайбы ал өзүнө ойлонуп кылыш. Кээ бир жерде мисалы бул уят эмес деп кылсаң болушу мүмкүн. Кээ бир жерде уят эмес деп кылып алганым туура эмес болуп калышы мүмкүн да. Ошол жагдайга ошол адамдын өзүнүн абалына жараша ойлонуш керек да. Эки көз карашта карайм да. Бир четинен туура кечке эле уят, эл эмне дейт деп жашап жүрө берген туура эмес. Бирок бир четинен карасаң кыргыздар ошонго калыптанып калганбыз да. Ошентип биз улут катары сакталып калдык дейсиң да. Ар бир нерсе жеке эле уятка эмес, жеке эле эл эмне дейт эмес, ар бир нерсе эки көз карашта карап көрүш керек да. Сен айтып артында тоодой жакшылыгын билбей кичинекей
жаман катачылыгын көрүп калуу бул өзүнүн катасы да. Өзү чоң ошол нерсеге ката кылып алган. Ошону жордундап кеткен адамды критикалагандын дейсиң. Эл эмне дейт, уят деген жан эмес. Ошол эле биздин туугандарыбыз, ата энебиз, жакындарыбыз сүйүүгө таянып туруп, мен жакшы көрөм. Бул жак балким ката болушу мүмкүн, бирок сен өзүң кандай ойлойсуң? Сен ушул жагы менен сенин бактыңды көрүп атсаң, балким бул туура болушу мүмкүн. Биз уят болобуз, бирок биз бул уятка мен көз карандысызмын, балам же кызым. Эң негизги сүйүүдөн, сен сүйгөндүктөн ушул жакта айтып кетти абыз, бул жагында ойлонуштуруп көр деп айткандыгын кабыл алыш керек окшойт. Азыр эки неме болуп калды да, мисалы. Эки замандын адамдары жашайбыз да азырчы. 20-жылымдан Советтер Союзунун илгерки адамдарды көргөн адамдар жашайт. Анын өзүнүн чоңойгону боюнча, өзүнүн акыл топтоосу боюнча өзүнүн нерсесин кылгысы келет. Мисалы, атамыз Союздун кишиси да, бутуңду алтыгынтып ширакка чейин чыгарбачы, узун туфлиге чейин жеткизип кийет. Илгери Советтер Союзунда ушундай болчу да, узун болбой калышымдарды кийип алышып, жынсылардычы. Азыр андай эмес дейм, азыр мода башкача кичине. Мисалы да, илгери сөйкө салып койгон кызды мисалы башка бирөөгө тие алчу эмес. Уят. Азыр кайра башка ойлонууда, башка нерсе келген кыргызгачы. Алга тийбей койсом болот. Мен ага карыз эмесмин. Кыргызстанда ушундай, Кыргыз Республикасында ушундай нерсе бар деп ойлойм да. Тийбей койсо болот. Азыр ал сөйкү чечпейт да. Мурун ушундай эмес беле. Мен көргөн эмесмин, бирок кинолордон, үйдөгүлөр ата энебиздин чоң байкежилердин айтуусу боюнча да, тийбей коюш болбойт болчу да. Сөйкө салынгандан кийин ата энесине багынып берип дейин баш ийип айтканды угуп тийиш керек болчу. Азыр эми андай өзү чечет деп ойлойм да. Жоопкерчиликти ар бир адам өзүнө алат. Өзүнө алган, өзүнө жооп берет. Мурун мисалы башка бирөөлөр карыз болуп калганда, мисалы ушундай болчу дейт. Хандар баш менен төлөп, азыр башкача да. Заман сайын өзгөрөт. Мисалы буюрса Кудайым берген жаш жашайбыз да, биз деле кийин мисалы карып ушинткенде жаштар мисалы башкача болушу мүмкүн. Бизге алар жакпашы мүмкүн да. Ушул нерседе заман өзгөрүшү менен адамдардын акылы өсөт, башка жашоо келет, өнүгүү жолу башкача болот да. Мисалы кийин кайра биз мисалы 50-60 чыкканда баягы жынс мода келет балким. Балким атама жаккан жынсы мага жакпайт, менин балама жагат. Азыр мода ушундай да. Мисалы да. Кайсы китептерди окуйсуң? Каяктан бул тажрыйбанын баары? Мен китеп окубайм. Мен көп адамдар менен сүйлөшкөндө аябай кыракымын десем болот да. Жакшы нерсени угуп, кинону көп көрөм. Китеп окуган себеби билимсиз экен дебесин мындай. Китеп окуш керек деген, китеп окуш керек, акылдуу болуш керек. Китеп окуганда мен түшүнбөйм да. Меники көрүүдөн эмес, то есть окуудан эмес, угуп көрүүдөн да меникичи. Ушул нерседен бат түшүнөм. Мисалы китепке жазды, аны түшүнбөйм, ошону мисалы бирөө акырып берсин, же болгону айтып берсинчи, мисалы өкөздөй болуп, аны резко мен дароо айтып берем. Мисалы мектеп кезде деле ушундай болчумун. Окуй келем. Анан адабияттан бирөө айтып берет, аны угуп туруп мен кайра айтып берип коем. Ушундай болчумун. Азыр да ошондой. Азыр окудан да эжелерге ошо рахмат, мен түшүнгөнүнөчү. Ошол нерсеге аракеттенем да. Мага жазбай эле кой, анда сен копия кылып кел. Анан бирөө айтканда түшүнүп ал дейт да. Ошентип. Бул сенин жеке өзүңдүн ыкмаң экен да. Ар бир адамга өзгөчө информация таасирленет же алат го. Көргөнү түшүнбөйт да, кино көргөнү түшүнбөшү мүмкүн. Анын көрө ошол китебин берсең, аябай түшүнүшү мүмкүн да. Китеп окуш керек, китеп окугум келет аябайчы. Акылдуу болуп, ушундай бар го мисалы. Классика кино алып, кофе кармап, китеп окуп. Вообще китеп окуганда түшүнбөйм да менчи. Болосом кофе менен классика кийип алган оңой эле деген. Аркы жагы кыйыныраак да. Китеп окуганда түшүнбөгөнүн окуп эмне керек? Убактын коротуп. Түшүнчү жерлери бар го. Аны түшүнсөң болот. Анан мындай берилип окуй албайм да. Үйдө көп китептер бар. Мындай неме китеп эмес, уткан жаңы китептер, энциклопедиялар бар. Көп коңгушка ачкам да, уткам. Чыңгыз Айтматовдун китептери бар. Алар менен жо грамота жана айткандай диплом, медальдарым бар. Бир мындай коробка. Бирок ошо китептерди үйдөгүлөр деле айтат, окуйсуңбу, бербейсиңби? Бергим келбейт.
такыр бергим келбейт да, бирөөнү окушун каалабайм да, мындай. Ал нерседе туура эмес меникичи, бирөө окуп берсе пайда алып калышы мүмкүн да, бирок эмнеге билбейм, бергим келбейт ошол нерселерди, китептерди. Андан көрө ошол жакта эле тура берсе, Бул баягы жеке ойлоп коем мен, кийин балдарыма окуп берем деп. Кандай деп ойлоп атасың? Канча жашыңда үйлөнүп, балалуу болосуң? Билбейм, Кудайдын буйругудан. Примерно 25 жаштын тегереги. 25-30 арасы. Же 25-тин тегереги. Барбы азыр сүйлөшкөн кызың? Жок. Азыр чын жок, азыр мен убакыт көп жетпейт да. Мисалы кыз менен сүйлөшкөндө, мисалы 20 болгон ар бир адамдын ою ар башка да. Мисалы мен кээ бир 30-40 кишиден терең чоң ойлонушум мүмкүн. Кээ бир 17 бала бар да, мисалы менден терең ойлонушум мүмкүн. Ошондой нерседе, мисалы мага азыр ошондой ойлойм, эрте депчи убакыт келет. Мисалы кызга убактың кетет, акчаң кетет, көңүл бурушуң керек. Мага азыр ал нерсе эрте да, көңүл бура албайм. Убактым мага жок. Акчага деле мейли, көңүлүн алып койсоң болот, бирок калган нерселер азыр эрте. Кыскасы точка. Азыр эрте. Үйлөнүүгө жакын 1-2 жыл калганда сүйлөшүп издесең болот. Ал убакта мисалы табылбай да калышы мүмкүн, бирок эми Кудайдын буйругу да. Зато ага чейинки убактыларымды жакшы жака сарптап алсам болот да, аракеттенип. Мен немедап изилденгендер бар го, мен башкача изилденем да. Ичимен изилденем, эч кимге айтпайм. Бүгүн бирок жакшы эле айтып бердим. Аябай ичимен ойлонуп, мындай пландап өлө ушундай кылам да. Пландай билүү бул өзгөчө өнөр, чын айтканда. Эмне дегенде ар дайым эле биз ойлогондой боло берет, бирок эгер кылдаттык менен көңүл менен, даярдыктуу жакшы изилдөө менен пландаштырсак, кээде ошол пландаштырган нерсеси ишке ашып калат экен. Бирок бул оңой өнөр эмес. Бул нерсени үйрөнүп билиш керек дагы, практикада колдонот. Планы практикада өтө чоң таасири бар да. Мисалы, ушул нерсени айтмакчы, акча да ушундай да, мисалы. Акча колдонгонду билиш керек. Мисалы мен өзүм акча колдонгонду жагат билем да. Оң чөнтөк, сол чөнтөк деген бар да. Кантип белесиң ошону? Бизнес акчаңы бул жакта, өзүң жеке муктаждыктарың башка жакта. Фин сабаттуулукту жүргүзөсүң. Азыр эми мурун үйдөгүлөргө көбүрөөк жардам берип, үй алып, машина алчумун. Азыр андан чыктым десем болот. Эми буюрса өзүмө аракеттенем. Өзүм клип тартып, форма тиктирип, ушинтем десем болот. Акчаны реттегенде мисалы 5000 сом алдым да. 5000 сом. Орто эсеп мененчи. 5000 сом алдым. 3000 сомун үйдөгүлөргө берем мисалы. Көбүнчөсү үйдөгүлөргө берем. Себеби үйдөгүлөр кандай сарпташты билет да. Алар орду бар. Жана ар жака кетире берген болбойт мисалы. Кээ бирөө бар, акча табат 5000 сом, менен эле тең балдарчы. Өзү коротуп коет. Айткым келбейт да. Үйдөгүлөргө берип, алардын өзүнүн эмеси бар, өздөрүнүн каражаттарын кошушат алар. Калган 2000ге мен эмне кылам, баскан турганына кетет. Ошондо да жөн эле не өтөрбөй, экономдуп, өтө битирленип эмес, эконом сөз экономду да. Туура колдонуп, жөн эле ойго келген нерсени жей бербей, ойго келген жака бара бербей, кичине экономдуп коюш керек да. Туура үнөмдөө. Мисалы, акча бар да. Акчанын баардык түрү бар да, чөнтөктөчү. Анан бөлөм да мен. Крупныйды өзүнчө 1,5 миңди мисалы чөнтөккө салам. Мындай кылам деп туруп, кайра 500 сомда кошелектин ар жерине салып коем. Муну колдонуп калышы мүмкүн, тамак ичип же бир жака барып калышы мүмкүн деп. Майда 50 сом, 20 сомдуктарды дагы бир жагына салып коем. Бир жака барганда же майда акча керек болгондо ушинтип баарын аралаштырып жүрбөйм да, бөлүп коем. Сразу опча калганда, мисалы магазинге киргенде срочка алып калдың да. Акчаны аралаштырып таппай 20 сомду депчи, анан го даяр акчаңды берип койгон жакшы да. Билесиң кайсы жакта кандай акчалар жатат? Азыр ошо акча дегенде азыр неме чыкпады, карточка көрсөтөт азыр. Ошол нерсе жакшы да. Төлөп койсоң, аякта реттебейсиң. Бардык эсепте, бардык эсепте жоголуп кетсе дагы картаны жаптырып коесуң да, кайра жаңаштырып которуп койсоң болот. Ошентип экономдоп реттейм. Азыр билишим боюнча сен атаң менен бирге жашайсың шаарда. Инилериң болсо апаңдар менен бирге балыкчыда окуйт. Эми болду, бүттү. Болду, келишти. 2-3 ай бою эми чогуу жашайбыз. Жайында. Неме окууга байланыштуу ошо
ушундай жашайбыз. Бүрсем дагы алдыда пландар бар. Үйдөгүлөрдү Бишкекке алып келем. Үй алып, максаттарыма жетип, кыялдар орундалса буюрса. Ар бир адам кыял коюп, аракеттениш керек. Мен колуман келбейт деген нерсе болбойт да. Кылып көрүш керек. Банкрот болосуңбу? Алда бир жана айткандай чоң келечекке тепкич. Ал мисалы ката кетирбесе, сен балким ал аракетке жете албайт болчусуң. Ушул нерсе бар да. Ошо азыр үйдөгүлөр балдардын билими окуусуна байланыштуу багышта жума сайын барып келип турабыз. Үйдөгүлөр келет же атам экөөбүз барабыз. Үйдөгүлөр келгенде, апам келгенде жакшы кичине курсак тоюп мындай үй бүлөлүк тамак болот да. Атам экөөбүз жүргөндө эркекпиз да, эркекче тамактанып эле атам жумушунан мен окуудан тамактанып жүрөбүз. Апам келгенде кичине жылуу тамак ичип, суюк тамак ичип. Мен деле жасай алам тамак. Мен тамак жасай алам. Жакшы жасайм. Кандай тамак? Айтайын. Бардык эле тамак жасай алам эми. Ошол убактысы келгенде кыла албашым керек эми. Эстей албай атам да, ана мисалы баарын эле үйрөткөм, колдон келишинче жасаганга аракет кылам да. Мисалы манты түйгөнү манча жасаган апам кичинекей кезинде бизде үйдө кыз жок да. Ошол үчүн үйрөткөн да. Билем, мына манты түйгөнү билем, мисалы. Жасаганды билем, канча мүнөттө бышат. Ошолорду үйрөткөн, үй жыйнайм мисалы. Кээ бир ойлошу мүмкүн эркек болалы үй жыйнайт турбай. Ал нерсе эмес. Ал үйдүн таза турганы. Үйдө кыз жок болсо апама жардам бериш керек да, мисалычы. Багышта деле инелерим ушундай жардам берет. Ал аял кишинин эмес эмес да, ал жеке башына үйлгөн, сен ушуну кылышың керек деген эмес. Колдон келип атабы жардам бер. Мисалы аял алганда деле тамакты сен жаса деген, мисалы. Мен оюмча неме болуш керек деп ойлойм да. Ал карыз эмес да, должен эмес. Экөө чогуу жасаса балким жакшы бышат. Маанайы жакшы болот, мисалычы. Жардам берип сый мамиледе сонун болот да. Кандай өткөттүк темага түшүнбөй калдым мен. Тамак жакшы жасайм деп туруп эле үй бүлө темасына өткөтүп калдым. Кайсы тамактар лагман жасаш билесиңби? Мастава. Мастава жок, лагманды жасап көргөн эмесмин, бирок мындай ойлонуп мындай кыла алат деп билем да. Негизи картошка куурушты билсең керек. Жумуртка менен. Жумуртка, картошка курганды жакшы эле билем. Аябай эле жакшы билем. Көп жасап турам дейсиңби атамдарга? Кээде бат-баттан жасай алыш керек болгондо жасай алам, бирок жасабайм деле атам деле жаса дебейт. По-любому эркектер мындай даяр тамакка көнгөн эмес го. Барып эле жей калып эле ошо. Жакшы теманы козгоп кеттик. Ошол эле айымзаттын милдеттүүлүгү же жоопкерчилиги деген нерсе. Сен айтып кеттиң, эгер биз апамдын балдары катары кыз болгондуктан өзүбүз апамдын бар жокту кылып беришин милдет катары көрбөйбүз. Биз бул жактан колубуздан келген үчүн жардам берип кетебиз дедиң. Эркекке жарашат, үйдү таза кармаган, тамакты жасай билген, абдан сонун үлгү катары болуп бердиң да. Азыр менин көзүмчө сен чын айтканда сыймыктануу менен сага карап турдум. Ушундай биздин муундар. Мен салышым кандай болсо да сен жаш муун болуп эсептелесиң да. Менден 17 жаш кичүү экенсиң, 20 жаштасың. Бирок ошо карасаң көз караштарың кээ бир темаларда менден дагы көргөчтүк менен уюштурулуптур да. Ушундай келип чыгыптыр. Абдан сонун мен мындай жыргап эле сен угуп отуруп калдым азыр. Бул тема азыр аял затын болгон тема өтө опурталдуу, эң башкы темалардын бири болуп атпайбы? Көп аялын сабап, аял зат токмок жеп, эми белгилеп айтпай эле койгон, эл түшүнөт да. Ал туура эмес деп ойлойм да. Аял затын алдап коюш керек. Ал теңелбей коюу деген, ал кээ бирөө ойлойт, сен мени признавать этпей атасың деген. Ал нерсе эмес. Аял затын нерфе жини бат келет да. Ошол маалда теңелбей коюш керек да. Сен кыйынсың, сен айткан туура деп кой. Аны жеңилдегенден кийин сүйлөшүп аласың, общение кылып аласың, шарт этип аласың дегендей элечи. Сен азыр биздин эркектердин ыкмаларын баарын айтып салдың го биздин секрет фирманы. Ошондой да. Коммерческая тайнанын баарын айтып салдык азыр. Бул акыры мамиле кылыш керек деп ойлойм.
аялды урбаш керек аял затын. Ал балдарыңа бул нерсеге сураккандачы бир эле жүрөккө удар бере турган жооп бул ушул нерседен айта турган нерсем. Ал балдарың апасы, сенин да апаң бар. Сенин апаңды атаң урганда кичинекей кезинде мисалычы кинолордо бар го мисалы. Азыр деле болуп атат жашоодо. Кандай көрүнөт? Борун көрөйт да ошондой нерселерди эле кабыл алыш керек да. Азыр адамдардын ошондой кинолор көп эле тартылган да, адамдардын акыл эси ошого жетпегендиктен ошол нерсеге барат деп ойлойм да. Урганда эми ал аял тарбияланып калбайт да. Же урушканда ал нерседен эме келип чыкпайт. Ооба, кээ бир аял заты бар. Тили. Вау. Эми ошондой эми сабырдуулук менен жегиш керек да. Жакшы мамиле кылып, алдап дегенде эмне түзмө-түз алдамай эмес, андай. Түзмө-түз алдамай эмес, андай сабырдуулук алып. Сабырдуулук менен алдап же көп аял затына неме керек, мисалы. Внимание керек. Көңүл, жакшы сөз. Жакшы сөз керек. Сен кыйынсың, сен эт койсоң аял заты алданып. Эркектер ал нерсеге алданып бербейт көбүнчөсү. Кай, шарт этмечи деп коет. Чынын айтчы, канча девушкаң бар, канча общение жүргөн кызың бар. Тажрыйба жакшы экенсиң дечи. Андай нерсе жок азыр. Мындай дос кыздарым аябай көп. Балдар деле көп. Баары кыз экен деп ойлоп калышпасын. Баары эле бирдей. Азыр жок андай нерсе. Бирок ал жакта бир турукталган көз карашың бар экен ал темада. Дос болгондо мисалы, мен мындай доско караганда кандай карайм? Бир тууган сыяктуу карайм да. Мисалы кызга деле мисалы окута деле тааныш кыздар бар. Бир тууган сыяктуу жүргөнчү сырыңды айтасың, ушундай болуп атат деп. Аны кээ бирөө ойлойт да. Кыз жигит депчи. Ал нерсе болбойт да. Кыз жигиттин ортосунда достук болбойт дейт го, достук болот деп ойлойм мен. Эмне дегенде мен өзүмдөн билем дебейсиңби? Өзүм ал нерсени көрүп жүргөн үчүн. Неге деген ал сүйөт же жакшы көрөт деген тема эмес, ал жерде адам деген жеке эле кыз менен бала эмес, бала менен бала деле чогуу жүрүп калса байланып калат да. Жакшы көрүү эмес, бул байланып калуу да. Мисалы экөөбүз деле жаңы тааныштык, бир жума чогуу жүрүп туруп алыстап кетели. Мен сиз менен сүйлөшкүм келип, сиз менен сүйлөшкүңүз келип калат да. Себеби адам акыл эси ошол нерсеге өнүп калат да батчы. Нерсе болуп калат. Нейрофизиология темасынан азыр сен бир баягы инсайттарды айтып кеттиң. Атаң эмне жумуш кылат? Атам азыр охранник. Апам экөө да товар сатат чогуу. Дордойдобу? Же ошол балыкчы? Дордойдон алып кетет да балыкчыга сатышат. Ал жакта магазиниңе бар? Жок. Онлайн болот. Эркин. Чакырат барып, чыштап кетет. Ушундай да. Инстаграм аркылуу? Тааныштар бар апамдын. Көп клиенттери бар да. Сонун онлайн дегени. Онлайн дегенде телефон аркылуу тааныштырып группалар. Жакында ага да жардам берем. Кенендикке чыга алсам, көп эле товар алып, точка ачып, Инстаграмын өнүктүрүп берип, реклама кылып, балыкчыда деген неме тараш оңой да. Кичинекей шаар. Бир жакшы нерсе алсыз да. Мисалы, экөө тең эле жакшы. Бирок бирөө популярный болсочу, популярныйга бара берет да. Ушул нерсе шаурмада деле мисалы азыр Бишкекте ошондой да. Бирдей эле шаурмалар мисалы, бирок популярный эл көп барганда бара берет. Эл көп барганда жакшы да. Жакшы да ойлойм. Текшерилген деп ойлошот, эл көп барат экен. Машинада эле ар бир нерсе ошондой да, мисалы Toyota көйдү, элдин баары Toyota айдап атат. Демек Toyota жакшы машина экен да. Деп алып алат. Мисалы андан жакшы мисалы Mercedes турат мисалычы. Аны ойлош керек да. Ошол жагынан ата энеме жардам бердим дедиң эле го, ошол машина алып бердиңби? Кимге? Атама. Атам айдайт балыкчыдан кээде мен айдап коем. Кандай машина? Nissan Pathfinder. Охо, внедорожникпи? Канча жылкы? 2000 окут, 2001 2002 ушундай эшлейт. Азыр айдап турса, кийин да немен бар? Мечтам бар буюрса. Айтайын, Ауди айдачу атам. Жашыл Ауди айдачу. Кичинекей кезимде. Анан
Audini сатып ийген. Саттыргам мен. Сатып кайра ыйлап, аны эстеп алып, ошондо жоңоюп ортосунда турат го. Алдынан артында турган ана тура алчумун да. Ал жолдо карап жана сатканды ыйлап аны оюм бар. Буюрса Атаң сатып атканда сен ыйлагансың сатканда. Сатып ийгени мен көргөн эмесмин. Сат деген да бирок менчи. Сатыңыз жаңы машина алалы кечке жүрө бересизби? Азыр япошкалар көбөйдүшө деп жанан. Буюрса ата-энеме өмүр берсен, биргеликте туугандар менен өзгөчө ошо кайра машинаны алып, жасатып, салон жасатып, сонун кылып чек-чектен юбилейинде подарка кылсамбы дегем да. Мындай да биздин үй-бүлө бияга Lexus 570 да ошол машина кымбат болуп калышы мүмкүн да. Lexus 570 алып берейин дейсиңби? Жок. Андан дагы ошол машина кымбат деген. Ошол машина 570, Lexus 570тен да кымбат деп көрдүм. Кымбат, акча жагынан Lexus 570 кымбат, бирок ал да башкача да. Балалыктагы машина. Ошондо чоңойгонсуң. Ошол машинада мен машина айдаганды үйрөнгөм, механика айдаганды үйрөнгөм, механика айдаганды билем. Ошо белек берем деген оюм бар буюрса. Юбилейде ошо машинаны берем. Анан буюрса дагы алдыда план ата-энем Меккеге жиберүү. Эң биринчи пландарымдын бири. Үйдөгүлөрдү Меккеге жиберип, өзүм барбасам да үйдөгүлөрдү жибериш керек да. Апатасын алып. Дагы эмне белек алып бердиң? Машина, автоунаа жана үй алдык, чогуу дейин. Үй алдык. Балыкчыдан. Неме да мисалы. Кудайдан тилениш керек экен да, жакшы нерсени жаным. Ар бир нерсени Алла Тааланын буйругу менен берилет да. Бул мисалы айтайын, Кудайдан тиленип коргонгонум бул өтө чоң сон нерсе да. Мисалы Кудай билдирбей эле, билгизбей эле бизге сактап коет экен. Мисалы келатканга чейин балким бир кырсык болуп кетмек, экөөбүздүн бирөөбүздөчү. Ошо Кудай Таала ошону каалаган жок. Себеби экөөбүз бир жакшылык иш кылганбыз мисалы. Мен айтайын, сокулукка тойго баратып, ошо абыжы менен дагы бир абыжы чыккан жаныбызга. Экөөбүз жарышкан сыяктуу болуп калдык. Анан биз алдыга айдап кеттик, тиги байке өзү ушундай айдайбычы, ичи күйүп кетти. Урган бойдон кетип калды алдыгачы. Кетип калганда бир 1 километрге жеткен жокпуз, светофордон 2 машина менен сүзүшүп калыптыр. Ойлодум да, бул сабырдуулук Кудай Таала билгизбей эле сактап коет экен депчи. Үйдү балыкчыдан алдыңарбы же? Балыкчыдан алдым. Ошо жакшы нерселерди тилек кыла берсең оңой алып калдык да, алыбызда мисалы жер үйдө этаждан жер үйгө алмаштырып калдык. Жеңип кеттик десек болот да. 2 этаждуу үй. Коросу менен кенейин буюрса ремонт бүтүрүп өтсек атам тамашалап атат. Буюрса үй жай даяр, машина даяр, качан үйлөнөсүң деп тамашалап калат кээде. Үйлөнүп ал да депчи. Үйлөнөм дей бересиң. Орда жашоо кандай нугу өзгөрүүчү да. Мисалы бойдок жүрүп туруп эртеси таң аткан аялың болуп калат да, ушундай эле да. Жалпак тилде айтканда ушундай эле болуп калат да, нике кыйылат. Эртеси уже кечээ бойдок болсоң, эртеси никең кыйылган болот. Такыр башкача жашоого туш келип каласың да. Ошого даяр болгонду үйрөнүш керек да. Мен жашым өтүп баратат. Ага чейин аракет кылыш керек ошо. Жаш өткөндө эле өзүнө ылайыктуу да. Аракет кылыш керек да. Ошол даражага даяр болуш үчүн. Даяр болуш керек. Мен мындай кылышым керек. Аял алсам мындай болот. Муну тууралап алайын. Аял алганда бул кандай болот? Немесе зыяны тийбейби деп. Аял алат десе ала бербей. Жакшы, сен атаңа автоунаа алып берип, жаңы жер үй алганга, жер там алганга негизги салымдарды сен кошупсуң. Жакшы эле туруктуу түрдө өз жашооңдун ээси болуп калыпсың, бир ишиңдин ээси болуп калыпсың. Негизинен көбүнчө ошол тойлордон акча тапат экенсиң да. Тойлордон буюрса акча табабыз. Жеке эле тойдон эмес, башка нерседен табыш керек деп ойлойм. Эми буюрса дагы атыбыз чыкса, жеке Кыргызстанга эмес дүйнөгө чыкса, дүйнөгө чыгып мең деген ырчууга мен жашым өткөнүнөн мен жаңымын келет да. Мисалы мен билинмегеним мененчи кээ бирөө коркот, жаңымын келет да. Азыр мен деген жылдыздар делек келечектеги немелерден коркот. Коркуп кene жаман көрүп эмес, мен убактым өтөт депчи. Себеби биз чоңоюп келатабыз да.
жаңы муун чоңо жаңы муун келип атат, жаңы кадам келип атат, жаңы жүз келип атат. Жаңы жүз башкача иштейт, система башкача болот. Ошондой да. Мисалы биз жаңы муун башкача чыгармачыл дүйнө болуп калышыбыз мүмкүн. Ошондой да. Тойдо болуп атат ошо көбүнчөсү небес анан кийин келечекте биз жаш өткөндө башкача нерсеге дагы даяр болушубуз керек да. Мисалы бизнес ачып коюшубуз керек көптөгөн жакка. Кыйырчылык бүткөндө дагы өзүңдү колдоп буттан алып, жардам берип, депрессияга түшүрбөй кетире турган бизнестериң болуш керек. Кудайым буйрса, мындай көз караш, мындай тажрыйбам албетте эле болот го деп ойлойм. Азыркы учурда эле айына божомол менен канча акча тапып атасың? Мен оюмча, мына жеке оюмча айтып коеюн, жок дегенде бир $2000 тапып атсаң керек деп ойлойм да айына. Болбоду дегенде. Чыгабы? Секрет эле алып каласың да. Ну, примерно божомол менен бул көрсөткүч да, ушул жашта. 20 жаштагы бала? Анчалык эмес. Орто эсеп менен $1000 болот. $1000 айына. Бул дагы абдан сонун көрсөткүч. 20 жаштагы бала үчүн чыгармачылык менен, өзүңө жаккан жумуш менен. Ошол нерсе да. Шүгүр дейм, ошол 20 адамын ата-энеме үй, машина алып бергенге жардам бергем. Өзүмдө пландарым бар деп. Ойлойм кээ бирөөнү, ошо ойлойм да, мага өзүмө бай берген, ушул нерселерге жетип алганым, ушундай акыл топтоп алганым, кээ бирөө 30-40ка жетип эле мына нерсеге жете элек да. Кудай бергени бул. Кудайдын бергени ушул, Кудай ушундай жазган. Ушундай болуш керек деп. Жазган албетте, бирок сен деле аракетиң, мээнетиң. Ошо жакшы нерселерди калтырып кетиш керек да. Жана неме айтпады эле. KG групптун директору Имамидин Ташев. Имамидин Ташев. Ошонун бир жакшы сөзү бар. Бүгүнкү кадам эртеңки тарых. Бүгүнкү кадамың эртеңки тарых деген мындай баскан кадам эмес, кылган ишиң, кылган жакшылыгың, кылган катаң. Моголдагы мисалы айткан сөзүм, мына Моголдо айткан сөзүм тарых болот да. Жазылып калбаса дагы тиги дүйнөдө тарых болот. Факт. Факт деген. Бул баягы нерсе бар го. Азыркы бүгүнкү күндүн жетишкендиги бул кечеги күндүн аракеттин жыйынтыгы. Эртеңки күндүн жетишкендиги бул бүгүнкү кылып аткан жумуштарыбыздын жыйынтыгы болот дегендей. Азыр өтө сонун немелер чыкпадыбы? Дем бере турганчы, эртең эмес, бүгүн деген сыяктууларчы. Чында бүгүн жасашың керек экен да көп нерсе. Мен өзүмдүн минусум ошол, убакытты кичине көпкө созгонум жакпайт да. Аябай убактысы келгенде ал нерсени кыла калам депчи. Резко кылыш керек экен. Дароо кылып салыш керек экен. Ошого да аракет кылам азыр. Мисалы эмнени? Мисалы окуудан да кол, ыр жаттаганда, жакында гана жаттайм деп жүрө берем. Жакын калганда кыйналасың да. Мисалы ага чейин бүгүн деп жаттап койсоң, эртеңкиң оңой. Эртең жеткен жоксуң ал ийгиликке, сен ошол күнү даярданган күнү жеттиң. Себеби ошол башкы кадам ошол болгон да. Баягындай сөз дагы бар. Бул инсайт деп кетебизби, лайфхак деп кетебизби, же ошондой бир ыкма деп кетебизби? Керки жумуштарды, керки адаттарды, мисалы мен күнүмдүк адат жасап атпаймынбы, могул отжимание, приседание, же болбосо планкада туруу. Ал көбүнчө 1 минуттук нерсе экен да. Ошол 1 минут ала турган нерсени заматта кылып койгон оңой экен. 1 минуттук нерсени сен көрүп атасың, азыр кыласың. Заматта кылып салышың керек экен. Ошондо көп баягы задачалар жабылып кала берет экен да. Ошондой эле бирок кылына турган нерсени микро привычка деп коет, микро адаттарга айлантырыш керек экен. Оңой нерсеге айлантырсак, ошондо узун мөөнөттө кылганга жетет экенбиз го. Намаз да ошондой да, мисалы намаз оор да. 5 убакка туруш, 5 убак тургузуш өтө оор да. Кудайдын буйругу менен анда тургузганга буйрса аракет кылабыз. Ошол нерседен дагы жата берейинчи, каза кылып окуп коем деген нерсе да. Вот ошондон башталат мисалычы. Анткен болбойт да. Ошол эле сен кичинекейде кезиңдеги темаларды сүйлөшүп кеттик. Бирок сен эсиңде болсо керек эле, эң кыйын болгон учурлар болсо керек эле. Ошол эле кичинекейиңдегичи кайсы учурлар абдан кыйын болгон деп ойлойсуң? Сен үчүн мына жеке. Албетте үй бүлө үчүн кыйналып аткан учурлар болгон. Ал жакта бир аз кыскача айтып койсоң болот. Көбүнчөсү немеден кыйналып калам, боюман.
кыйналбайм эми. Неудобный болуп калат да. Ыңгайсыз. Кээ бир бою кичинекей адамдар бар да. Өзүн чөгүп кеткен, өзүнө жооп бере албаган. Андай жок. Ответин берем как положено. Кандай сураса ошондой берем. Өзүмө жооп бере алам, өзүмө туруп бере алам. Чөгүп кетпейм. Мен ушундай боюм кичинекей дебейм мен. Мен аракеттенип боюмду өстүргөнгө, дүйнөгө таанылганга аракет кылам. Кандай учур болду эле сага мындай эң ыңгайсыз болгон же мындай? Неудобный месталар бар эми, мисалы. Больницада турганда мени көрбөй, очередьте турсам, мисалы, көрбөй эле кирип кеткендер. Эчи мен турбаймынбы байке десең, ай деп кайра. Ушундай нерселер бар. Ар бир жерде өзүң укугуңду коргош. Анан мындай нерселер бар да, бир кыздай сөздөр сүйлөгөнчү. Сен жана Хазбектер менен мушташпайсың дегендерчи. Ошол суроо такыр жакпайт. Ал башка, мен башка. Ал ошол нерсе менен кетти. Мен өзүм ырчылыгым менен, актёрством менен дүйнөгө таанылам да. Оңой акча алуу ооба. Биздики деле оңой, бирок аракет менен да, алардыкы кичине башкачараак. Ошо менен мушташпайсыңбы, экөөбүз тең байбыз дегендер бар. Андан көп акча берем, чык, экөөбүздүн этебиз дегендерди тоготпой коебум. Кимдер айткан ошентип? Ал секрет бойдон эле калсын. Ошол эле хайп кармап жүргөн шоу бизнестеги адамдарбы? Кээ бирөө, мисалы, мынча акча берейин, ошолорго вызов ташта деп. Ал нерсе кызыкпайм, анткени келбейт. Анан алардыкын албай коёккан бир болбогон бирөө келип, анан ыргыт да ошого. Экөөбүз чагыбайбыз дегендер бар да. Байке, мындай, сенден мындайларды Сен эле жетпей турдуң эле. Сен эле жетпей турдуң эле байке деген келет да. Алар башка ошол суроо жакпайт да, такырчы. Болгондо дагы Хазбектин ошол эле командасындагылар же ошол сыяктуулардын командасы өздөрү сага чыгып акча беребиз да, боюкпайлы деп. Алар эмес, андай эмес. Кыргызстандын ичинен эле. Анан жакпаган нерсе да неме бар. Неудобный, ыңгайсыз жерлер бар да, мисалы. Ырчы болбой эле жүргүң келгенчи. Чыгармачыл дүйнөдөн алыстап, өзүң жашооң менен жүрүп, эс алып жүргөн кезде, могу ырчы турбайбы элге жайганчы. Мисалы, шаарга келгенде башка түштүм да. Башка түштүмүн, ошондон кийин көп түшпөйм да. Түшпөйм. Ырымды атайын коюп коет. Элдин баары карап турат, мен турам. Элдин баары мени карайт. Ыңгайсыз. Тамак чокканда дагы, мисалы, бирөө караганда, жеке эле мындай таанымал адамдар эмес. Мындай эле обычный адамды эле бирөө карап турса иш албайт да. Ошол нерсе жакпайт. Жапайычылык кичине бар да. Мынтип кечке аңдып карап анан. Бул бала турбайбы? Кел мындай. Антпы? Акырын эле. Иним кел. Сүрөккө чыгып коелучу, мен сени тааныйм. Элге жайба. Кээ бирөө мисалы мен жакпайм. Ага кереги жок. Анан айтып кереги жок да. Акырын өзүңдүн оюңду билдирип коюш керек. Болду, ошол жетет. Анан атайын ырыңды коюп, бул неме бала турбайбы деп мындай жарыялаган кереги жок. Өзүңө жагып атабы, келип маектеш. Кээде настроение жок болуп калат, анан туура түшүнүш керек да, ал убактардагы чадан. Сүйлөшкүң келбей атканда сүйлөшпөй койсоң, мисалы, бул көтөрүлүп кетиптир. Жылдыз досу менен ооруп калыптыр деген сөз. Ар жакты билбей туруп сүйлөгөн нерсе да, дагы бир мисал. Мисалы, мен настроением жок, маанайым жок отурат, сүйлөшкүм келбей атат, башым ооруп атат, температура болуп атам балким. Ошол нерсе бар да. Туура ойлонуш керек анан. Адам өзү каалап атабы? Сүйлөшүш керек. Каалабай элеби? Алыстап кой. Ал сен каалабай эле. Ошол нерсе да. Ошолордун ичинен эң оор болгон учурчу, эң катуу мындай өкүндөп чыккан бир сүйлөгүм келген нерсеби? Сен боюң неме да? Ушунчалык кичинекей беле. Ушунча кичинекей белең. Телевизор чоң эле болосуң го. Айтпай, ооба деп басып кетип койгом, бул деген нерсе да, Кудайдын буйругу. Аны ошондой, мен ошондой жараткан. Буга мен жооп бере албайм, буга Алла Таала өзү жооп берет. Алын да жаралганда өзү жооп бере албайт. Кудай өзү жооп берет. Аны ошондой жараткан, мен ошондой жараткан. Кудайдын буйругу, Кудайдын приказы. Эч ким эчтеке кыла албайбыз бул нерсегечи. Мисалы, мени бай кылды, мисалычы, дүйнөгө таанытты, боюн өстүрдү. Буга мен өзүм эмес, же адамдар эмес, Кудайдын буйругу.
кээ бирөө чөгүп кетти, мен мындай болдум дейт. Ал чөккөн ал өзүнөн дагы Кудай таала ошондой жараткан да. Приказ, команда ошондой келген. Ошол боюнча жашайбыз. Сценарий боюнча жашайбыз, мындайча айткандачы. Мисалы сиздин өзүңүз жашооңуздун сценарийи Кудай жазган, меникин да ошондой жасалган. Аны мисалы кинодогудай күлкүнүчтүү жерин дагы күлкүлүү кылып, өкүнүчтүү жерин жагы өкүнүчтүү кылып биз жасап кое албайбыз. Сценарий боюнча кетет да, мисалы. Бирок албетте өзүнүн аракетиңиз менен мээнетиңиз өзгөртүп кетсек болот. Аракет менен мындай запасной Варианттар барбы? Варианттар кылып кетсек, кыла алсаң эгер ушундай жазылса. Ошол варианттар бар болсо дейсиңби? Тиги Хазбек жөнүндө мен кызыгып калдым. Ал жер эмне болду эле ушул темасы? Кем ошону сурай берсе жакпайт такыр. Ошого вызов ташта да. Экөөң мушташасың, байысың анан. Мен байым. Эмне иши бар? Мага ушул жашоом жагат. Дагы аракет кылам, дагы өсөөгөнгө аракет кылам, дагы буттан турганга, дүйнөгө таанылганга аракет кылам. Ал өзүнүн ишин кылыш керек. Бирөөнүн жашоосунан мурдун туура эмес да. Жакшы, сен бирок абдан экологиялык түрдө өзүң жолуңду тандапсың, ошондой сөздөргө жоопторуң дагы бар экен. Дүйнөнү чыгармачылык аркылуу хайп эмес, чыныгы таза чыгармачылык аркылуу багындырган аракеттенип экенсиң да. Ошол ырларың аркылуу, кино аркылуу балким. Ошондой экен, ооба. Мисалы аякка мушташтың да. Акча таптың, байыдың, бирок мага ал нерсе жакпайт да. Хайп жол аркылуу. Мисалы азыр ошондой ойлоном, кийин бул нерсени жок, мушташа берсем болмок экен дешим да мүмкүн. Акыл топтолот да. Бирок азыркынча оюм ушундай. Бул нерсе мага жакпайт. Мен өзүмдүн жолум курган, Алла Таала курган жолду ошол боюнча кетем. Башкалар ал жолду бура албайт да. Негизи психологко барган учур болду беле? Андай нерселер кызыгып изилдеп көрбөдүңбү? Жок. Эмне дегенде биз азыр абдан көп, мындай орусча айтканда, очень много болей биздин элибиздин өкүлдөрүндө, жаштарда, түрдүү муундарда. Ошол нерселерди мисалы түшүнүп кетиш үчүн эмне үчүн бизде ар дайым ушул сөздөр ору жаратат же ушул жерде ушундай чечимди ар дайым алып калабыз. Эмне дегенде биз кичинекейибизде бир учур болгон, ошол жерде дүйнө ушундай экен деген кабыл алып калып туруп, дүйнө адилетсиз экен мисалчы. Адилеттүүлүк жок экен көрсө, бир күчтүүрөөк бир адам ушундай айтса, ушундай кылыш керек экен деген түшүнүк болуп калган үчүн ар дайым ушундай чечимдерди кылып жүрө беришибиз мүмкүн экен да. Ошол нерселер бирок сен менен сүйлөшүп туруп, көп нерселерди сен абдан сонун чечмелеп, жорумдап, аракеттенип келатыпсың да. Бул каяктан ушундай такого уровня проработанность дейм да. Каяктан ушул нерселерди сакайтып? Билбейм, аны көп ойлоном дебедим бе. Ушу көп ойлонуп, көп акыл топтоп, жекеле мындай жөн ойлонуп койбосун ошону ишке ашырганга да аракет кылам. Ошондон болуш керек. Көп ойлоном да. Мындай ушундай кылыш керек. Баягы учурдагы ыңгайсыздыктар боюнча айтып кеттиң. Бирок ошол эле үй бүлөлүк жашооңордо кичинекейиңде кандай кыйынчылыктар болду эле, ошол жерден кантип чыгып кеттиң? Квартирада болгон кыйынчылык. Үй ала элекке чейин 5-6 класс, 4-5 класс кезинде үй ала элекке чейин ал убакта атам да иштечү эмес, атам иштечү, апам иштечү эмес, товар сата элек болчу. Квартирадагы эси чыгарып ийген да. Анан тууган үйүнө барып жатып, анан квартира таап, анан мен ырдап, ата-энем да жумуштап, ушинтип буттан турган десем болот. Азыр ошолорду эстеп кээде мындай ойлонуп калам. Үй алдык, багысын жана айтып атпадымбы? Үй алгандан кийин анан барып эң биринчи көрүп, ютуберге көрүндүк берип, көрүп анан отуруп, апам тамак жасап атканда ыйладым. Ыйлап атам, эмне болду дейт. Ошо күндөрдү эстедим да. Көчөдө калган күндөр. Көчөдө эмес, мындай үйдөн чыгып калган. Метафорично айтканда. Үй жок деле жүрчү эмес белек. Азыр эми курсак ток, кийим бүтүн колдон келет. Ал убакта деле ошондой болчу, бирок ошол деңгээлге байланыштуу болчу да. Мен
жетпей калган нерселерге энем келечекте балдарым жетишин каалайм мисалы. Ошойдо отуруп алып ыйладым. Эмне келип атасың деди. Ошол күндөрдү эстедим. Квартирадан кооп чыккан күндү эстедим. Биз чыккыла жаңы үй сатып алды деп. Биз ал үйдө сатып алмакпыз да. Тиги көбүрөөк акча берип коюп туруп эле чыгарып ийген. Тууган үйүнө барып жашап, квартирага чыкканбыз. Ошол эсимде. Мен ошондой адамдарга ар бир мен жеке эле мага эмес ата-энеме ошол кырдаалга байланыштуу жасаган адамдардан өч алып эмес көрүнүп аларды уялткан нерсе кылыш керек да. Өнүгүптүр, өсүптүр депчи. Азыр мисалы ошол убакта бизден мен үй бүлөмөн бийик турган кээ бир адамдар бизден низкий да. Бизден ылдый мисалы. Эмне түрдө? Кандай түрдө? Ошондой эле мисалы. Ошол убакта мындай айтайын, жабак түрдө түшүнүктүү болсун. Бизден бай адамдар ошол убакта азыр бизден кичине ылдыйраак да. Ушундай айтайын. Ылдыйраак эмес, силер ошол даражага байлык жагынан ошол даражага жетип ашыпсыңар дегенде. Жеке эле байлык эмес, башка да жактарынан десем жаңылышпайм. Ошон үчүн адамдын кейпине, турган турпатына карап мамиле кылбаш керек. Эртеңки күн ким болорун эч ким билбейт. Сен айткандай, эртеңки сценарий кандай экенин эч ким билбейт. Бала буттан тургузат дейт го, ошол нерсе чындыгында экен да. Мисалы, буттан тургузум деле десем болот, үйдөгүлөргө жардам берип, толук эмес, экөө тең иштейт. Жардам берип, чогуу жеттик десем жаңылышпайм да. Үй бүлө менен бирге. Ата-энем менен бирге. Ата-энем кеңешет менен. Мен да кеңешем аябай. Бирдеме кылар да, атамдар кадимкидей эле муну кандай кылсак я, балам деп. Кадимки чоң немелерди. Чечимдерди. Кээ бирөөндө менин тең балдардын мүнтө эле кот да. Сен чече албайсың, мен жетпейт. 20 жаш эмес, 25 жашка чейин, 27 жашка чейин, кээде 30 жашка чейин деле үй бүлөдөгү уулу баланы признание жетпей калган учурлар болушу мүмкүн. Признание дегенде кыргызчасы кандай болуп калат? Бул бир жагынан баягы тема бар, вечная проблема отцов и детей. Баягы уул балага ишеним көрсөтүп туруп, сен мына жеттиң, калган өзүң каалагандай чеч, сен айтканың туура болот деген сөздү укканга чейин көп убакыт өтүп кетиши мүмкүн да. Бирок биз балдар өзүнүн аталарыбыздан, энелерден ошону күтөт экенбиз. Качан мен толук менин чечимиме ишенип, ошол сенин чечимиң эң туура экен. Сен айткандай болсун. Мен оюм бул жакта мындай болушу мүмкүн, мындай болуш, бирок сен чечкениң туура болот. Ошол сөздү күтөт экенбиз да биз, эркек булдар. Сенде 20 жашыңда эле ошол нерсеге келипсиң. Бул абдан сонун көрсөткүч. Кудайга шүгүр. Ушундай. Сен үй бүлөңөрдүн эң уулу баласысың. Сен 20 жаштасың, сенден кийинки 6 класс дедиң, жана 3-чү ийиң 1 класс. 6 класс болсо 10 жаш болуп калабы? 12 жаш. Жана 20 жашыңда эле сен үй бүлөнүн эң кандай десем, өзөгү болупсуң, азыр жоопкерчиликти алган эркек катары. Бул абдан сонун жетишкендик. Бирок ошол учурда азыр кандай бир мындай диссонанс болгон, бир аз кейиткен нерсе барбы жашооңдо? Кейиткен нерсе деле жок. Үй бүлө менен байланыштуу. Үй бүлө менен байланыштуу жок, Кудайга шүгүр. Кудай шүгүр, сен жаңы үй алып бергенге эң негизи салым жеткизипсиң, машина алып берипсиң атаңа. Эми чын айтканда балким өзүңдү ойлой турган убакыт келген окшойт. Жана ушул учурда азыр ошол өзүңдү ойлоп, өзүңдүн бактылуулугуңду, өзүңдүн материалдык жетишкендигиңди, өзүңдүн максаттарың ишке ашканын келген учурда баягы уколдорду алып деп атпайсыңбы? Мен оюмча ошол таасир берет го деген ишеничтемин. Эмне дегенде, буга чейин балким бир жүк катары. Бул ушундай экен да, биздин психология нерсе биздин денебизге да таасир берет экен. Балким организмдагы ушундай жашыраак абалда болуп турушум керек. Балким азыр өспөйт. Бул балким андай болбошу мүмкүн, бирок бул бир божомол да. Балким азыр жаш бала катары өспөйлү ушундай артист катары ушундай жүрүп турушум керек деп организм ошол программаны алып алган деле болушу мүмкүн да. Бирок сен ошол учурду толугу менен, толук кандуу ошол жүктү көтөрдүң дагы, үй алганга чейин, атаң машина алып бергенге чейин, азыркы бир материалдык, айдык кирешеге чейин жеткизиптирсиң. Азыр эми ал жүктү болду. Кудайга шүгүр, ата-энең бар иштеп атат, ийиндилериң чоңоюп калды. Сен өзүңдү ойлой турган убакта келгендир, ошол учурда организм да өзгөрөт го деген ойдомун да.
бул баягы ПФР жагынан, психосоматика жагынан деле ошондой нерселер бар да. Туура. Канчалык жүк оор болсо, ошончолук көп таасир берет экен да. Жүк оор эле болчу. Ар бир адамда эле өзүнүн түйшүгү бар да. Баарыныкы бирдей эмес. Ар бир адамдын өзүнүн сыноосу болот, өзүнүн кыйынчылыгы болот. Мисалы мен азыр кыйынчылыгым шүгүр, бирок өкүндүргөнү боюмда азырынчачы бирсе боюм өсүп кетсе Кудайдын шипасы менен Алла Таала ооруну шипасы менен берет деп коет го. Ошондой эле оору берди, бирок көтөрө алган адамга берет да. Мисалы менен чоң здоровый бирөө турат, бирок ал менден алсыз. Неге алсыз? Анткени ал көтөрө албайт болчу бул нерсени. Мен көтөрө алат деп мага ушундай нерсе берилген да. Жүк алып мындай телага же кебетесине карап эмес, башкача жагы менен, башка жол менен кетет. Балким ал адамга ушундай нерсе берилгенде ал чөгүп кетмек. Жок болуп кетмек жашоодо. Денеси бар, өзү жок дегендей элечи. Ал нерсе билбейм кандай. Өзүнөн да көтөрө алган адамга, кыла алган адамга, ошону тургузуп, иштетип кете алган адамга ушул нерсе берилет да. Жакшы. Мен азыр отуруп экөөбүз бир аз оор темалар келген бир аз ыйлайбыз деп күтүп аттым эле. Сен ал нерселердин баарын өзүң иштеп, проработка кылып, өз жайын, өз нугуна, өз ордуна коюп чыгыпсың. Жана азыркы учурда өзүңдү ойлош керек экен, өзүңдүн азыр бактылуулугуңду деген сезимге да келип, толук мен ошонун үстүндө иштеп аткан кезиң экен. Бул нерсе дагы азыркы өкүткөн нерсе жакшы жагынан чечилет деп ишенем. Толук мен бул эгер максатың ошол бой жагынан болсунбу, же бактылуулук жагынан болсунбу, же ошол эле бир максаттарын ишке ашырышың болсунбу, анын баарын эң сага негизги керек болгон, өзүң балким кээде сезбей калып аткансың, бирок ошол керек экен, ошо эң негизги мына мага керек экен деген нерсеңи ишке ашырышыңды каалайм. Чоң рахмат. Анда эрке микрофон кылабы? Молодец. Эркин микрофон кылып коелу. Биздин көрүүчүлөргө бир кайрылык кылып коюп, жыйынтыктайсак деле болор экен анда. Ооба. Жана толук көргөн адам түшүнөт акыркы сөзүмдү. Ошо бир гана алдыга өкүнбөгүлө, өскүлө, бүгүнкү кадам эртеңки тарых, колуңан келген ишти кылгыла, үй бүлөңөргө, жеке үй бүлөң эмес, колдон келген ар бир адамга жардам бериш керек, жардам бергиле. Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн, алдыңкы мамлекеттерден болсун. Кыргызстан өнүксө, адамдар өнүгөт да. Адамдар өнүксө, Кыргызстан да өнүгөт. Эки жол менен кетет ушул нерсе. Ошол жалпыңыздарга ийгилик. Максаттар орундалат, кыялдар орундалат, бир гана алга. Сон. Сенин көргөчтүгүңө, сенин мээнетиңе, сенин болушуңа таазим. Абдан уникалдуу, өзгөчө инсан экенсиң. Сен менен таанышканыма мен абдан сүйүндүм, кубандым. Оюмча биздин көрүүчүлөргө да сапаттуу, кызыктуу бир чыгарылыш болду го деп ойлойм. Достор, эфирде биздин коногубуз катары келген Элнар Дайыр жана Нурлан Мирзаматов. Бул Мирзаматов влог каналындагы подкаст маек болду. Кийинки чалышта көрүшкөнчө, бай-бай.